Саламат стерва урматту адавият ишкыбыздыры. Обуды залкар жазучу Чыңгыз Айтматовтын Чыңгыз хандын ак булуту чыгармасынын экинчи бөлүмү. Күн батыш тарапта жаткан өлкөлөрдү чаап алмакка жүрүшкө аттанып, артынан төмөндөгөн кол ээрчитип, Азиянын уч кыйырсыз улуу мейкиндиктерин дүпрөтө басып жүрүп келе жатып, Сары Өзөккө келгенде Чыңгыз хан буйдала калды. Мунун себеби эки кишини өлүм жазасына тартууга туура келди. Бири жүзбашы жигит, экинчиси саймачы келин. Ар түмөн желбиретип көтөрүп жүргөн тууларга оозунан от чачкан ажыдаардын сөөлөтүн алтын жип менен түшүргөн саймачы келин. Ал кезде Азия Гималайдан Оролго чейин Чыңгыз хандын кылычына моюн тосуп берип турган чак. Балдары, неберелери, колбашчылары улус-улуска бөлүнүп алып бийлеп турган заман. Эмки кезекте Эдилдин ары жагында жаткан Европа турган. Сары Өзөктүн дархан талаасына күз келген, катар-катарынан жаап өткөн калың жамгырдан кийин какшыган сайларда суу жүгүрүп, ар кай жерде көлмөлөр пайда болгон жүрүштөгүлөрдүн көңүлү топок. Мал жан суусуз жол жүрө алмакпы? Ошентсе да баары алдыга ашыгып, Сары Өзөктөн ылдам өтүп кетүүнү көздөп баратат. Жолдун эң узак татаал жери ушул чексиз талаа. Үч түмөн кол. Ар түмөндө 10,000 жоокер кенен жайылып алдыда баратат. Алардын ат туягынан көтөрүлгөн чаң канча чакырымга чейин тумандай чубалып, абада уюлгуп далайга тарабай турганынан эле бул түмөндөр не деген жапан күч экенин баамдаса болот. Жүктүү арабалар күндөлүк союшка делген субай мал. Которуп мингенге үйүр-үйүр жылкы менен дагы эки түмөн артта келатат. Артка кылчайсаң, аякта дагы көтөрүлгөн чаңдын бир учу талаа бетинде, бир учу асманда баратат. Бул беш түмөндөн чыкары оң тарапта, сол тарапта, оң кароо, сол кароо аталган ар кароода үч түмөндөн алты түмөн кол бар. Алар бийерден көрүнбөйт, алыста. Чабарман бир нече күндө жетет. Бирок буларга катарлаш беттегени Эдил өзүнчө баратышат. Кышка тарта 11 түмөн башчы Эдил жээгинде хандын алдына чогулмак. Андан ары жүрүш кандай кетет, ал жагы акылдашылмак. Анан муз каптаган жерлери менен Эдилден өтүшүп, бай намасы ташыган бай өлкөлөрдү каптап кирип барышмак. Аларды басып алсам дегенде Чыңгыз хандын да түмөн башчылардын дагы ар жоокердин дагы эки көзү төрт. Жүрүш мына ушинтип эч нерсеге буйдалбай, кармалбай, убакытты текке кетирбей, ыкчамдыгынан жазбай келаткан жүктүү арабаларда арийне аялдар дагы бар эле. Балээ ушундан чыкты. Чыңгыз хандын өзү 500 жасоол, кароол, кесе кулдардын аякчы суусундук чай сунуш кызмат кылган малайлардын коштоосу менен жүрүштүн чок ортосунда болчу. Бирок албетте жандоштурунан бута атым астыда төгөрөктүн төрт бурчунун эгеси жанында топурап киши жүргөнүн демейде жактырчу эмес. Ал эми мындай улуу жүрүштө баратканда каган ого бетер сырдуу көп сүйлөбөйт. Алдынан көзүн айырбайт, жүзүн ой баскан. Алдыда өзү жакшы көргөн ак чал жоргосу сай ташындай нык, кең көкүрөк, чаткаяктуу, жүнү жылтылдап качан болсо табында турган жаныбар соорусуна суу койсоң төгүлчү да эмес, бир калыпта учуп кетип баратат. Сын сыпаты андан кем эмес. Эки ат кагандын өзүнө таандык шөкөтү менен кооздолгон жабдыктарын жаркылдатып, саяпкерлердин жетегинде жеңил желпи келатат. Каган жоргосунан тер чыгып келатканын сезер замат которуп мине койгонго даяр. Бирок эң кереметтүү нерсе Чыңгыз хандын тегерегиндеги кароол, жасоол, кесе кулдар эмес. Булар жүздүн ичинен, миңдин ичинен тандалган шамшардай өткүр эрлердечи? Жок, булар эмес. Булардын илбирстей шамдагай аттары да эмес. Жок, эң кереметтүү нерсе жерде эмес, көктө эле. Чыңгыз хандын дал төбөсүндө тээ ободо чоң ак боз үйдөй болгон булут каганды күндөн калкалап, көлөккө түшүрүп кайда барса кошо ээрчип келатты. Жаны бар, көзү бар, акылы бар немедей, кагандан калбай
öydö да кетип калбай, ылдыйда түшүп кетпей, кагандын үстү жагында бир калыпта калкып жүргөнүнөн жазбады. Бул көкө теңирдин өзүнүн жаангер уулуна тамамат түшүрүп турган ыклас белгиси экенин эч ким билген жок. Асманда калкып көп эле булут жүрбөйбү? Бирок Чыңгызхан алдыртан обого көз жиберип, өзүнүн калбай ээрчип жүргөн булутту көргөн сайын, бул чын эле көкө теңирдин өзүнө түшкөн ыклас экенине бекем ишенип жүрүп отурду. Ушундай бир булут пайда болору жөнүндө алгачага жергизген бир дербиш төлгөч айткан эле. Каганга айтар сөзүм бар деп атайын келген экен, кирсин деген. Эшик төрүнө алтын күмүш чөгөрүлгөн ак бөзөйдө өз тактасында отурган эле. Дербиш алыскы бир өлкөдөн келаткан неме окшойт кирди. Өңгөлөрдөй кагандын алдында чекесин жерге тийгизгенче ийилбеди. Кошомот айтып көшөкөрлөнбөдү. Бак таалайыңдагы артат экен деп ол уялык кылып жагынбады. Өзү арык, тарамыштуу, быжыгыр кара сакал, чапчаак, кара тору ирени кийиминин бүтүн жери жок жыртылган, тармал чачы өсө берип, кудум аялдыкындай ийнине төгүлүп турат. Көрүнүшү бир өзгөчө бул адам башын көтөргөн боюнча бүркүттөй өткөртүктөдү каганды. Каган, деди ал. Андан ары өз тилинде сүйлөдү. Уйгур тилмеч которуп турду. Көкө теңирдин эркине ылайык сага асмандан өзгөчө бир белги пайда болот. Мен ошону сага айтайын деп келдим. Чыңгызхан мындай үч уктаса түшкө кирбеген сөздү укканда эмне дээрин билбей бир саамга мелтее түштү. Бу жат жерлик неменин же акыл ордунда эмес, же ойлонбой айткан сөз үчүн башы кетерин билбей жатат. Каганнын каары келип көзүнөн от жанып. Эмне белги? Муну сен эмнеден улам айтып атасың? Деди. Эмнеден улам айтып жатканымды жарыя кылууга болбойт. Бул жашыруун сыр. Анын шарты ошондой. Эмне белги экенин айтам. Сенин түбүңдө бир ак булут пайда болот. Сени дайыма коштоп жүрөт. Булут? Деп чоочугандай айтты Чыңгызхан. Каштары серпиле түштү. Үйдүн ичиндегилер кагандын жаалы келгенин көрүп, дендери өлүп, дым дебей отуруп калышты. Корккондон тилмешинин реңи куп-куу болуп, эриндери титиреп кетти. Дербиштин кесепети ага да тийип кетиши мүмкүн. Оба булут, деди улуя. Ал көкө теңирдин сени колдогон, сенин бул дүйнөдөгү бийик даражаңа ыкласын берген белгиси. Бирок сен ал булутту сакташың, жоготуп албооң лазым. Аны жоготконуң колуңдагы зор күч кубатыңан айрылганың. Үй ичи жимжырт. Мындай учурда каарды кагандын эмне кылып жиберерин ким билет? Аңгыча Чыңгызхандын азыр эле балбылдап жанып турган көздөрүнөн жалын акырындап өчүп, жүзү ойлуу тартып калды. Жер кезип жүргөн дубана пейил бул адамдын сөзүн тийиштүү кылып айткан кеп катары караганын болбостур. Бул тентеген немени жазалап жиберсем менин кагандык намысыма шек кетер, деди ичинен. Жаалы кайтты. Сейрек жерде муруттары кыймылдай түштү. Жылмайымыш этти. Кош дейли, сени көкө теңир ушу сөздү айт деген экен. Мен буга ишендим деп коелу. Эми чын улуя болсоң айтчы гана. Мен ободо калкып жүргөн булутту кантип сактап жүрөт элем? Же нөөкөрлөрүмө канаты бар ат мингизип асманга учуруп булут кайтартып коембу? Же ал булутка жүгүн тагып жетелеп алабызбы? Кана айтчы, шамалга элкин учуп асманда жүргөн булутту мен кантип жоготпой алып жүрөм? Ал сенин ишиң, мен айтарымды айттым, деди дербиш кыска гана. Кайрадан баарынын үрөйү уча түштү. Кайрадан баары селейип катып, тилмештин эриндери титирей баштады. Баары жертикте отурат. Акылы жогунанбы же башка себеби барбы, айтор өз ыктыяры менен өзүн өзү өлүмгө салып берген тиги шордуу улуяны бир карап коюуга эч кимдин кудурети жетпеди. Жолдугун жасагыла, жүрө берсин, деди капыстан Чыңгызхан акырын гана. Үй ичиндегилер түйшөлө түштү.
Kağandın sözü kakşıgan jirge jan tögüp jibergen deyli boldu alarga. Bul tavışmaktu, jee çin emes, jee tamaşa emes. Okuya köp ötpöy unutuldu. Jer betinde apendiler azbı? Birö özün olyamın, jaŋı paygambarmın dep jariyalap, el kıdırıp çıksa emne kılasın? Koy dep, artınan erçi olasıñbı? Birok tege olya derbiş, jön ele jeñil oyluuluk kılıp, oğuzuna kelgenin süylöp, ölüm menen oynop kete berdi deş dagı tuura bolbostur. Mentip oynoyum dep, başınan ayrılıp kaların kantip tüşünbösün? Kağandın jası oğulduru dırgayaktata süyrüp arıp, kağanga tiyişip, ger oğuzduk kılgan anday bolboyt, mınday bolot dep, az oğunun kuyruğuna baylap durup, koyu bersem ne olot ele? Jok, anı da uşul işke türtkön, ayt, ayt dep şık bergen, en talaalarda arstandın altına bet me bet ap kelgendey, kardu, jaldu kağandın astına jügüntpöy, çögülötpöy, teke karatıp ap kelgen bir nerse bolgondur. Ne dep joorushka bolot? Akılı jok bireunün söödürügün sözü bi, je çin ele teñirden sırdu belgisi bi? Al, al boldu. Ay aylandı, gündür uçtu. Tirişiliktin şarında munun baarı unutuldu. Gündürdün bir gününde, bul okuyadan tuura 2 jıl ötkönnön kiyin Çıngız Khan'ın esine kapiletten bayağı tavışmakta oluya geldi. Gün batışka jürüş jasaybız dep, oşonun kamına 2 jıl ketken ele. Düğününü döngürötüp, örttöy kaptap ötüş üçün ulan bir elde, ulan bir taypanı çaap, çapkan sayın dağı araakta emne bar dep jutunup, jerden jer koyboy, ülküdön ülkü koyboy, at tuyağına tepsetip, jerden bir çetinen ekinci çetine çeyinke, çıgışta jatkan muhitten, batışta jatkan muhitke çeyinke joldo, ne joluksa, oşunun barının taştalkanın çıgarıp, tıypıl tonop jürüp oturuş üçün, antpese kağan tögöröktün tört burçunun egesi bolobu. Oşol köksögön oygo jetiş üçün jürüşkö daярдануу, каруу топтоп, күч жыйноо ушул 2 жылда катуу жүргөн экен. Муну Чыңгыз хан кийин ойлоп коюп жүрдү. Так ошо жер үстүн бүт жалгыз бийлөөгө жантылаша жулунуудан жан бүткөндүн баары кылычымдын алдында жапырылып турсун деген жөн адамдын башына келгис көксөөдөн каарды кагандын насилин жырткыштыгын тарых маңдайына жазган чиймин өткөргөн өмүрүнүн маани маңызын көрсөңүз баамдасаңыз болор. Мына ушул үчүн бүтүндөй зор империянын Азиянын уч кыйырсыз мейкиндигинде башын ийип багынып олтурган улустардын аймактардын айылдардын кандай эл журт болсо ошолордун баарынын калаалыктары калааларында электиктери тоолорунда талааларында байы бай кедейи кедейи болуп жан сактап тирлик өткөрүп жаткан пенделердин баарынын бий кулуна улуу кичүүсүнө карабай баарынын турмушу бир гана багытка Чыңгыз хандын улам жаңы чабуулга чыгуусуна улам жаңы элдерди жерлерди басып алуусуна бурулган. Мындан өйдө, мындан зарыл иш болушу мүмкүн эмес. Баары жапа тырмак ушу гана улуу көксөнү кандырууга, кагандын аскерий күчүн күчөтүүгө, көбөйтүүгө кызмат кылуусу керек. Ошол үчүн курал жасоого жерден эмне кенч кылып алынса, анын баары кыбыраган жандуу тиричилик, кыймыл бүт бойдон Чыңгыз хандын Европага жүрүшүн, чабуулун камсыз кылып отурат. Европаны чаап алыш деген эмне? Кайнаган бай шаарларын айт, басып алсаң неге гана колуң жетпейт, не деген гана байлык жок. Каалаганына жетпеген жоокер, нүкүр калабы? Европанын дүмпүйгөн калың токойлорун, ат бою көйкөлгөн шалбааларын, мелтиреп тынч аккан туптунук дарыяларын айт. Андай жерде кымыз көл, эт мол. Чыңгыз хандын оозунан от бүрккөн ажыдарлуу туусун көтөрүп чабуулга чыккандар дүйнөнү эми түгөл багындырдык. Кана ал алек жоодон ким калды деп дөө көрсүп турбайт бекен. Келишкен сулуу аялды баса калгандай келберсиген бай өлкөнү баса калганда муукум камбайт бекен, чечекей чеч болбойт бекен. Каган мына ушундай жаса деп жатпайбы? Ушуну жасайбыз деп чериктер селдей каптап баратышпайбы?
Чыңгысхан иштин көзүн билген, акыл тегеретип, эсептеп алып, анан кийин гана кадамын аяр таштаган, эртеңкини бүгүн билип отурган көсөм адам эле. Европага жүрүш жасоодон мурда ал баарын ойлонгон, ийне жибине чейин тактаган, төгөрөктүн төрт бурчунда сайбандап жүргөн тыңчылары, кандайдыр себептер менен жат элден баш калканчы сурап келген качкындар, соодагерлер менен саякатчылар, жергизген дербиштер, бирди эки, экини төрт кылып пайда таап жүргөн кытайлар, уйгурлар, арабтар, перстер менен бир-бирден көзмөгөз шашпай сүйлөшүп отуруп, ал али көрө элек, биле элек элдер, калаалар, жерлер жөнүндө маалымат алган. Алган маалыматын кайра-кайра тактап, жер бетин бербей түтөгөн калың колду кай жол, кай кечүү аркылуу алып өтүүнү небак ойлонуп койгон. Алдынан кездешүүчү элдердин каада салты, пейил кою, дини, соода сатыгы, күндөлүк тиричилиги кандай, мунун баарынан алдын ала так кабар алган. Кат билбегендиктен укканын уккандай эсине сактаган, болоор иштин пайда зыянын акылында калчап, таасын бүтүм чыгарып келген. Эң башкысы темирдей тартип орноткон, тартип бузулуп, башаламан болуп кетет дегенде эч ким өңүндө эмес, түшүндө көрбөгөн. Тартип болбогон жерде кайдагы жүрүш, кайдагы Европа? Тартип бир, эч кимге жеңилдик жок. Күн батышка бараткан улуу жүрүшкө эч бир жан, эч бир нерсе кылдай дагы кедерги болбош керек. Атүгүл Чыңгысхан жүрүштө бараткан жолдо бала төрөлбөсүн деп буйрук салган. Дебейде кылкылдаган калың колдун арт жагында чүмбүттү арабаларда аялдар арасында куш бойлуулар дагы бар. Балдар ээрчип келе берүүчү. Бул илгертен калган салт, жоокерчилик жашоонун өзү ушуга көндүргөн. Себеп дегенде жоокерлер алыска жүрүшкө кеткенде оорукта калган касташып жүргөн уруулар бири-бири менен чабышып, өчү барлар жүрүшкө кеткендердин үй бүлөсүн жер менен жексен кылып жиберген. Тукум калбасын деп чүү дегенде эле боюнда бар аялдарды өлтүргөн. Эзелтен ошондой болуп келген. Бирок Чыңгысхандын түшүндө абал өзгөрдү. Мурда бири-бири менен чабышпай тура албаган уруулар улуу кагандын көзөмөлү менен ыкка келишип, бирдиктүү алтын чамгарактын алдына биригишип, ит тытышын койду. Чыңгысхан Али каган бул элек, Али жаш. Аты темирчи кезинде уруу чабыштарына көп катышты. Талкаланганын талкалады, таш талканын чыгарды, бирок өзү да кордук көргөн кездер болду. Коңшулаш меркиттер жандай көргөн келинчеги бөртөнү ала качып кетишип, башын барымтага байлап алган учурда өттү. Такка отуруп, эки тизгин бир чылбырды колуна алгандан кийин ирегелеш, эшиктеш жашап аткан өз урууларынын өз ара чабышын кан буугандай токтотту. Чабышам деп чамынгандардын башына кылыч ойнотуп жиберди. Жылдар өттү. Жүрүшкө чыкканда баягыдай катын-калач балдарды арттан кошо ээрчитип алуунун эми кажаты болбой калды. Калганын мындай койгондо да жайнаган көп араба шамалдай шуулдаган ат чаңголдун ыкчам жүрүшүнө, жапырт каптап чабуул коюшуна, керек учурда шып этип көз ачып жумганча жер которуп кетүүсүнө, айрыкча кылкылдаган чоң дарыялардан өткөн кезде тоскоол боло баштады. Бирок аялдарды такыр албай коюуга да болбойт. Ассанда болсо да алар жүрүштү коштоп жүрүшү зарыл. Мына ушунун баарын тегирете ойлоп келип, каган катуу буйрук берген. Буйрук ушу: колдун ар кандай жумуштарын жасап, жүрүш менен келаткан аялдар бар. Күйөөлөрүн ээрчип кошо келаткан аялдар бар. Кимисине болбосун күн батыш жүрүшү жеңиш менен аяктап бүтмөйүнчө төрөөгө тыюу салынат. Бул буйрук улуу жүрүшкө чыгаардан бир жарым жыл мурда жарыя кылынган. Ошондо каган айткан: күн батышта жаткан өлкөлөрдү басып алсак, андан ары жер жок. Андан ары биздин күн чыгышыбызда жаткандай чексиз мухит ошо жерден токтойбуз. Аттан түшөбүз, бел чечип эс алабыз. Тууйм деген катын ошондо туусун, каалашынча туусун. Ага чейин кулагым менин түмөндөрүмдө катын тууду дегенди укпасын. Мына ушундай буйрук болгон. Чыңгысхан бул улуу жүрүшкө не пайда берсе,
не көмөкчү болсо, ошону жактырган. Эмне кедерги болсо, жүрүштөн алаксытса, андайга жол бербеген. Атүгүл жаратылыштын улуу заңы менен боло берчү ишке дагы тыюу салган. Мына ушунусу менен табияттын заңына да, Кудайына да түкүргөн. Кудайга түкүргөнү Кудайды да өз максатына башы ийдиргиси келген. Себеби дегенде адамдан адам жаралуу Кудайдан болчу иш эмеспи? Мындай буйрукка карапайым эл да, курал жаракчан кол да кың дей албады. Кың деш ойлоруна да келбеди. Чыңгызгандын бийлигинин күчү агезде жетер жерине жетип турган чагы. Бала төрөлбөсүн деген. Буга чейин кулак укпаган, көз көрбөгөн буйрукка дагы баары жапырт макул болду. Антпесе башы кетерин ар кими билип турду. Мына бүгүн 17-чи күн. 17 күндөн бери улуу жүрүштү бараткан Чыңгызкандын көңүлү көтөрүңкү, маанайы жарык. Бирок муну байкаган бир жан жок. Сырт көзгө ал туурунда отурган шумкардай бир сырдуу, бир калыпта жакшы маанайда, же жаман маанайда дегидей эмес, эч демесин билдирбейт. Сүрдү, табышмактуу, кадимки каарды каган. Ал эми кагандын иш дүйнөсүндө майрам, ичинен кыңылдап ырдап, атүгүл өзү да ыр чыгарып жиберди. Кар жааса да, жаан жааса да, добул уруп сел жүрсө да, кароолдурум түн бою шырпалдырбай, карайсыңар үйүмдөн көзүң албай. Улуу жолду баратып, ыраазычылык айтайын кароолдурум. Отургузуп тактыга каган кылган силерсиңер, силерсиңер. Өз ордомду эл бийлеп отурганда же жүрүштө коюнда баратканда кайда жүрсөм сак-сактап кароолдурум менден көзүң албайсыңар. Андыктан көңүлүм тынч, кооптонбоймун. Баратып улуу жолду ыраазычылык айтамын кароолдурум. Күн түн дебей кайтарган жолборсторум силер бар ушун үчүн. Такка кондум. Ичи жаман, ой арамдар, түн жамынып билен деп, жаасын даяр. Келатканда тымызын жолун туруп, колдоруна сазайын карматтыңар. Баратып улуу жолду, ыраазычылык айтамын кароолго. Желе жортуп айлуу түндө, көздөрү күйүп шамдай, бөрүлөрдүн үйрү келаткандай, сыртынан калышпай, салып жандай, келесиңер жанымда көк чалдарым. Жүрүш баштап, батышка мен барамын. Ташты чапсам талкалар кылыштарым. Мен силерге ыраазымын. Чыңгызхан минтип бирөөгө угуз ардаса жарашпас эле. Ырга да, ыйга да жат. Сезими не бак таштай каткан каардуу адам сезимге алдырабы? Бүгүн күн дебей, түн дебей минтип жүрүш жолунда ат үстүндө баратканда биртке көңүл толкутуп, ичинен кыңылдап коюшту осол көргөн жок. Анын маанайын өзгөчө көтөрүп, атүгүл ырдагысын келтирген нерсе жерде эмес, көктө турду. Мына бүгүн 17-чи күн болот. Чыңгызхандын үстү жагында тээ ободо ак булут калкып келатат. Кагандын дал төбөсү тушта калып да калбайт, өтүп да кетпейт. Баягы жергизген пайгамбардын айтканы чын эле келди. Кимдин оюна келчү иш? Кагандын алдында тилин тартпай, оозуна келгенин сүйлөгөн үчүн ал апенди адегиче жарык дүйнө менен коштошуп да калышы мүмкүн эле. Бирок ага эч ким тийген жок. Демек, тагдырдын жазмышы буйрук ошондой болду. Күн батышты беттеп, түмөндөр кылкылдап, толгон араба, көлүк, жер жайнаган субай мал, улам алды жакты селдей каптап жүрүшкө чыккан биринчи эле күнү Чыңгызхан чаалыккан атын алмаштырып, бөлүгүн мингени жатып, эчтеме оюнда жок көктү бир тиктеди. Жай жылып бараткан, жок жылып эмес, так өзүнүн төбөсү тушка токтоп тургансыган ак булутка көз урунду, бирок эле салганы жок, асманда калкып жүргөн булут азбы? Ат которуп минер замат жүрүп кетти. Тигиндейректе өзүн коштоп кароолу, жан жөөкөрлөрү баратат. Эмнен ойлоп атканын эч ким билбейт. Ат үстүнөн кылкылдаган колду сыдыра тиктеп каган баратат. Жат десе жатып, тур десе тура турган, чап дегенин чапкан, жүрү деген жерден батышка үрттөй каптап жөнөп берген, ар кими оюнда так ушу кагандыкындай
бийликке жетсем деген адамдар болгону менен Чыңгыз хандын буйругун аткара келгенде анын колунун 5 манжасы сыяктуу эле лыпылдап даяр турган калың черүү дагы баратты. Аңгыча асманды бир рет карап алды эле ак булуттагы көзгө чалынды. Бирок бул жолу да Чыңгыз хан ага анчейин көңүл бурбады. Дүңгүргөн колду баштап күн батыш тарапта жаткан бай өлкөлөрдү басып алмак ою менен кызуу бараткан каган эмне үчүн төбөсүндө бир ак булут аны ээрчип кошо келатканын ойлогон жок. Көктөгү булут менен жердеги жаангердин ортосунда не байланыш болмок эле? Жүрүштө бараткандында эч кимиси булутту байкаган жок. Булуттун бар жогу менен эч кимисинин иши да болбоду. Ушу күнү кулак угуп, көз көрбөгөн шумдук окуя болгонун эч кимиси туйбады. Тизгин кармап алдын карап бараткан адам асманга айланата көз жиберип, эмнени издемек эле? Бирде таандай каптап ойго түшүп, бирде дүркүрөп кашатка чыга калып, ат туягынан араба дөңгөлөгүнөн көтөрүлгөн чаң жөө тумандай калкып, нечен жерлерде, нечен сууларды артка таштап, балким бу жерлерде экинчи кайрылып көрүшпөс. Кагандын шилтеген жагына эч ойлонбой жөнөп берген, даңкыбыз дагы көтөрүлсүн, бийлигибиз күчөсүн, жерибизге жер кошулсун деп, ошого ээ жаа бербей, шыктанган миңдеген кол бир калыпта баратты. Күн бою жүрүштү, көч жакындап келатты. Түн кирген жерде токтоп, өрүү жасап алып, эртеси таңынан кайра жолго чыкмай. Каган, кагандын жан жөөкөрлөрү түнөй турган ак чатырлар күүгүм аралаш ары бери тигилди. Шаңкайып алыстан даана көрүнөт, батышка жүрүш жасаар алдында кагандын тоосун жаңыртып жасашкан, чекесин чымкый кызыл мата менен коюулаган. Ортосуна оозунан жалын чачкан ажыдаардын сүрөтү түркүн жибек жип, түстүү майда мончук менен чебер түшүрүлгөн кара асаба каган чатырынын эшигинде шамалга желбиреп турат. Айлана тегеректи аңдый тиктеп, шырп эткен дабышка кулак түрүп, эңгизердей балбан кароолдор каганыбыз азыр чатырына келет деп күтүп турушат. Каган көңүлү сүйгөн адамдардын ортосунда тамакты ушу жерден ичет. Тамактан кийин кол башчыларын чогултуп, бүгүнкү жүрүш кандай болду? Эмне кеп бар? Эртеңки жолдон маслааты кандай? Ошолорду сүйлөшмөкчү. Жүрүштүн башталышы түзүк, купулуна толду. Ошон үчүн колбашчылар кичине үлпөт куруп отурса да, булор деген ой келди. Аларды үлпөт үстүндө сүйлөтүп, угууну каалады. Алардын сөзүнөн кийин өзү буйруктарын айтмакчы. Ал буйруктарын айтканда, чатыр ичиндегилердин баары жымжырт болуп, кунт коюп кулагын түрүп, бир сөздү жаза кетирбей укмакчы. Ал эми кагандын сөзү ошол жерде отурган бир ууч адамга гана эмес, төгөрөктүн төрт бурчуна багышталып айтылмакчы. Анын сөзүнүн касиети ушундай: жакында анын буйругун бул жер жүзүнүн чар тарабы кың дебей угуп турмак. Ал ошол улуу жүрүшкө аттанып отурат. А сөз деген түбөлүктүү күч. Бирок ага күнү андай үлпөттө отуруш болбой калды. Капыстан Чыңгыз хандын көңүлүнө дүрбөлөң түштү. Санаасы тынчыбай, кыртышы эч нерсени сүйбөй, үлпөт түгүл жанына киши жолоткусу келбеди. Анын себебин өзүнөн башка эч ким билген жок. Түнөөчү жерге жакын калганда Чыңгыз хан көз кыйыгын жиберип, бүгүн минти үчүнчү жолу карашы, төбөсүндөгү булутка дагы бир ирет назар салып коймокчу болду. Обону тиктегенде көзүнө урунуп, өзүнө көндүн болуп калган булут тарапка башын саал көтөрө бергенде эле жүрөгү шуу дей түштү. Булут жок. Эмне болуп кетти? Жакшылыктын шаны эмес, ой санаасы бир заматта сапырылып, денеси муздап, көзү караңгылай түштү. Жерге кулап түшпөс үчүн ат жалын мыкчып өбөктөй калды. Өмүрүндө мындай абалда болгон эмес. Бул асман жер ортосунда анын жүрөгүн мынчалык түшүрө турган нерсе боло элек эле. Көрбөгөнү калдыбы? Анын эч кандай жашык сезим калдырбаган жыландыкындай акылын, кан кечип жүрүп муздай тоңуп, катып бүткөн жан дүйнөсүн бул жарыкчылыкта эмне таң калдырмак? Эмне күйгүз алмак? Минтип көзү караңгылай түшкүчө жүрөгү шуу этип, каган башы менен катындарча жалды кармап жата калат деген түшкө кирбеген нерсе эле го?
Мындай эгерин болгон эмес. Болмокчу эмес. Себеп дегенде ал бу жарыкчылыкка келип жерден боорун көтөргөнү бала болуп башына жүн чыккан кезден баштап эле тээ суу бойлоп ойноп жүргөн чакта балык талаша кетип өзүнүн жатындаш бир тууганы бектерди жаа менен атып салган кезинде эле ачынында балык үчүн эмес жашабай жатып жырткычтык сезими эрт ойгонгон бала бөлтүрүктүн башына илгери кийин ушу каапыр менден жол талашып жүрбөсүн деген алысты болжогон ой келе калган үчүн өлтүргөн кезинде эле ошондо бу дүйнө алды күчтүүнүн алдынан чыкканды тоголото чаап кете берчүүнүн дүйнөсү экенин өз көзү менен көргөндөн баштап эле ал күч деген күч экенин жалындай жалбырттаган жапан күчтүн алдында жапырылбай турган жалп деп кулап түшпөй турган эч нерсе жок экендигин башы кара буту айры күнөөгө белчесинен баткан адамзат пендесин мындай кой ташпы тал даракпы куш паранда айбанатпы жер суубу күңгүрөгөн күчкө бетме бет келгенде талкаланбай бир кырамбай күлгө айланбай кое албастыгын даана туйган бир күчтү экинчи бир күч таш талканын чыгарып баса калганда бу дүйнөнүн ажары өчө түшөт демейди адамды таң калдырчу нерсе жуп жупуну аяныштуу бирдемеге айланат кооздуктан сулуулуктан бир паста кунар учат мына ушундан улам күчүңө жапырылып берген нерсенин баары түк карсыбайт алдыңа чөгөлөп тургандын кежигесин кылыч менен кыя чапсаң да кеңдик кылып кечирип койсоң да сендей күчтүүнүн эрки деген бүтүм элде небак чыгарылган эмеспи бу дүйнөнүн заң мыйзамы ушундай бирок адамдын бийлиги күчү жетпес бир нерсе бар ал көкү теңир китеп окуп бичик тааныган уламалар жергизген гималайлык дербиштер түбөлүк өлбөс өчпөс эмне бар дегенде жалгыз көкү теңирди атайт атаганат айтса айтпаса түгүнү барбы түбөгө көмкөрүлгөн көк теңир гана каган бийлигинен тыш кол жеткис теңир астында ал миң миңдеп кыбырап жүргөн жан жаныбарлардын бири теңирге кол көтөрө да албайт коркутуп үркүтө да албайт чабуул коюп кирип дагы бара албайт ошон үчүн жер үстүндөгү бардык нерселерде эле теңирге жалынып жалбарып сыйынган кезде жандык союп кан чыгарып курмандык чалганда колдой көр теңирим колдой көр күчүмө күч кош дөөлөтүмө дөөлөт кош байлыгымы көбөйт бийлигимди узарт деп тилегени тилеген минтип тилей берген жөнү барго тиги жергизген дербиштердин айткандай болсо жашоо дегениң ушул жер үстүндө эле эмес экен мындай жашоо кең ааламдын далай жеринде бар эмиш андай болгон соң көкү теңир жер үстүн ал каалагандай башкар деп Чыңгыз ханга бүт бойдон эле берип койсо болбойбу же Чыңгыз хандан күчтүү Чыңгыз хандан да татыктуу адам барбы жок андан татыктуу пенде али туула элек төгөрөктүн төрт бурчун былк эттирбей кармап турууга андан күчтүү адам али жок адам баласы аттууну бүт багындырсам деп отурат каган теңирден мына ушундай сурап келатат минтип суроого кай пенде батын алмак а кагандын жөнү башка өз ичинен купуя ойлоно келгенде ал көкү теңирге минтип кайрыла турган өзүнчө укугу бар экенине бекем ишенет себеп дегенде бул дүйнөнүн үстүнөн карап бир киши башкарып отуруш керекпи керек андай экен ким алдуу болсо күчтүү болсо башкаларды тырпыратып алдына басып алса дүйнөнү ошо башкарып отурсун мына ат туягына жер үстүн дүңкүрөтүп улам бир элди чаап келатат теңир колдогон үчүн ошондой болуп келатат улам бийлиги күчөп укуругу узарып баратат теңир сүйгөн үчүн ошондой болуп баратат буга каган эмне бак ишенген алты кабат асмандагы айбаттуу нечен күчтөр өзүн эч бир жанга эч пендеге билгизбей дамамат жылуу болуп келатканына эмне бак көзү жеткен болбосо катуудан казан жумшактан күл калтырып чаап өткөн жерлердин бардыгында кимдер эмне деген гана каргыш айтып боздогон жок кана ошо каргыштардан кагандын кылыгы ишайып койдубу койгон жок кайра даңкы таш жарып
ısmın ukkın adam zirildedi. Көктү карап алаканын жайып Чыңгысханды каргагандардын каргышы көккө жетпеди. Алар канчалык каргаган сайын Чыңгысхан алардын үнүн ошончо басты, өчүрдү, огол кыз кылды. Акыйкатында ушундай болду. Бирок кантсе да кейде жасаган иштерди ойлоп, көңүл дүрбөлөңгө түшүп, көкө теңирдин каарына калып жүрбөйүн, көкө теңир жазалап коюп жүрбөсүн деп кооптонгон күндөр боло калат. Мындай учурларда улуу кагандын дени муздап, бир саамга дем какпай ката түшөт. Мындайда кылычынын астында калтырап турган элге бертке жеңилдик да бере коёт. Көкө теңир алдында өткөн кеткен күнөөлөрүн бүт моюнга алып, кечирим суроого дагы даяр турат. Бирок теңирдин каган каарын төгө турган, нааразы боло турган эч белгиси жок. Мурдатан кандай колдоп келсе, так ошондой эле колдоп келатат. Буга көзү жеткен соң, кумардын кызыгына кирип алган адамдай, каган улан бир балеелүү ишти баштап жиберип, жер үстүнө улан бир шойком, асман акыйкатын уруп да койбочу түрү менен теңир мага дагы канча чыдаар экен дегендей кашкөйлөнөт. Теңир чыдап, эмне кылса да көтөрүп, кебелбей ырайым көргөзүп турганы турган. Мына ушундан кийин ал өзүнүн жасайм деген жасаган, өзгөчө киши экенине көзү жеткен. Жылдар жылды, айлар акты, бет келген жагын күркүрөп чаап келатат. Өзгөчө киши экенине, теңирдин сүйгөн жалгыз пендеси, теңирдин уулу экенине эми даана ишенди. Нечен дүңкүрөгөн тойлордо ырчылар жагын жанып, толкуган көпчүлүктүн ач этинен буч этине атчан ырдап, теңирим сүйгөн каганым, теңирдин уулу каганым дешип, зоболосун асмандатып ырдашкан, эл дуулдап коштоп, алакан жайып дүркүрөшүп бата берип турган кездер канча болду. Ал бир караламан элдин арсыз кошоматы деп койчу. Жок, ал ырчылар ошентип ырдаган үчүн теңирдин уулу экенин деп аткан жери жок. Мындай бүтүм чыгарган анын өз тагдыры, өз өмүрү, өз тагдырын, өз өмүрүн карай келсе, көкө теңир анын бардык ишин илгерилетип, жолун ачып, багын көкөлөтүп, такай колдоп келатканын көрүп турбайбы? Неге көкө теңир аны ушунчалык колдойт? Себеп дегенде, улуу каган аркылуу көкө теңир өзүнүн жер үстүндөгү иштерин жасап жатат. Кагандын жасаганы теңирдин жасаганы. Каган теңирдин жердеги өкүлү, колу күчү. А теңир бир гана күчтү, күчтүү карууну, күчтүү пендени жылуулайт. Каганда болсо күч бар. Андай болсаң уулап, мал баккандан башка менен иши жок. Өзү улам жакырланып бараткан кыят аттуу бир уруунун ичинде жүргөн жетим баланын даңкка, бийликке, дүйнөнү басып алмакка күүлөнүп талпынганы күчөгөндөн күчөп, кокту толо окторулган селдей ээ жабербей келатканын, көккө шаңшып чыккан шумкардай жылдызы, зоболосу уламдан улам көтөрүлгөнүн не деп түшүндүрүшкө болот? Буга ал өзү да кээде аң таң калат. Кана барбы буч өлкөнүн тарыхында ушундай эбегейсиз зор бийликтин эки тизген бир чылбырын колуна бик кармаган адам? Жок. Кандайча мындай болуп калды? Тагдыр абдан эле көзүн түс салды дегенде, бул жетим ашып кетсе, жылкы чаап тийип жүргөн бир чоң оору болот эле го? Жооп ушу. Теңир өзү көзү түшүп, өзү жылуулу болсо, жалгыз атчан темирчи азыр моментип ажыдар сүрөт түшүрүлгөн, алтын жиптери жалтылдаган сүрдүү асабанын астында жер дүңкүрөтүп баратпайт эле? Эч качан Чыңгысхан аталбайт эле да? Алтын чатырдын ичинде, алтын тактыда отурбайт эле? Ушунун баардын кадиги жок экендигине не далил дегенде, мына ааламдын ажайып аппак булуту төбөдө келатат. Мына Азия каганын теңирдин өзү колдоп турганына айдан ачык күбө. Көз кыйыгын жиберсең аппак болуп ободо турат. Баягы аз жерден баш алынып кала жаздаган дербиш айткан болот. Пайгамбар экен. Айтканы келди. Ак булут теңир өз уулуна жиберген ыйык сыр.
Теңирдин райымына күбө өтүп турган белге, алдыда улуу жеңиштер турганын кабарлаган жышаан. Ушу дүпүрөп кетип бараткан миңдеген адамдардын бирөөнүн дагы башына мындай укмуш болору келген жок. Үстүнө кошо калкып, жүрүштү коштоп бараткан ак булутту эч кимиси байкоо салбады. Бул эмне болгон булут? Кайдан пайда болгон булут деп күдүктөнбөдү. Асманда эркин калкыган булуттарды ким эле эсепке алып, көзөмөлдөп жүрүптүр. Бир гана улуу каган талаанын тажал арстандарындай жулунган жоокерлерди кылкылдата тизип алып, түйүнүнү чаап алууга баштап бараткан каган ак булуттун улуу сырын, купуя маанисин аңдап туюп баратты. Мындай кулак угуп көз көрбөгөн окуяга же ишенерин, же ишенбесин билбеди. Мына өзүнүн көргөнү, байкаганы, ойлогондору жөнүндө бирөөгө айтса, акылдашса болобу? Же болбойбу деген суроо ичте түпөйүл кылды. Болуптур, айтсын, сырын ачсын. А булут ошо замат көздөн кайым жок болуп кетсе эмне болот? Купуя сырын айтарын айтып алып, мына көргөзөйүн десе, булут жок болуп чыкса, угуп отурган адам не ойдо калат? Каган акылынан айнып баштаган экен деген ойго кетери бышыкко. Кайра мындай күдүгөйлөрдү баштан алыс кубалайт да жан дүйнөсү кадимкидей кубаттуу чыйралып, жок, бул булут эмес, жөндөн жөн эле жок болуп кетпейт. Бул көкү теңирдин атайы жиберген белги жышааны, анын улуу сыры ошондо турат, дейт ичинен. Мына ушинтип ойлонгондо жүрөгү толкуп, көңүлү эргей түшөт. Өздүн көсөмдүгүнө, көрөгөштүгүнө, күн батышты чаап алмакка аттанганында эч ката жок экендигине ишеними ого бетер артат. Бүт дүйнө, бүт жер үстү менин амиримди тутат. Амиримди тутсун үчүн кылычымдын колдо ойногон ойногон, баш көтөргөн элди чапканым чапкан, эч кимде аёо жок деген ниетке дагы күчтүрөөк бекемдилет. Адам заадисин, жан бүткөндүн баарысын бийлик алдында титиретип турсам деген кумар бийлик адамынын канында эзелтеден келаткан кумар эмеспи? Канча болсо, дагы ушунчу болсо дейт. Дагы болсо, бул аз. Теңирим, дагы бери көр деп тилейт. Ушинтип, улуу каган жер дүңгүрөткөн улуу жүрүштө келатты. Ак булут ободо, Чыңгызкандын көз кырында акырын жылып ээрчип келатат. Кагандын алдында атактуу куба жорго. Таңкаларлык жылкы, жалы аппактагы куйругу капкара. Ушундай туулган мал. Саяпкерлердин, сынчылардын айтымында мындай жылкы өзгөчө бир жылдыздын барман астында миң жылда бир туулат экен. Эми мунун жүрүшүн айт, мындай жүрүштүү мал дүйнөдө жоктур. Күчү не деген күч? Чарчайт дегенди билбейт жаныбар. Аяк таштаганы билинбей закымдап, соорусуна суу койсоң төгүлчү түрү жок. Үстүнө минген кишисин чарчатпай, ээрге урунду кылбай, калпактай жеңил алып жүрүп отурган бужорго кызыганда төрт аягы нөшөр болуп жерди сабап, жанын таштап жиберет. Көлкүлдөп эрип жок болуп кетер беле жаныбар. Тизгин гана эсине келтире коюп келатат. Илгери бир акын дуулдап баратканда жорго үстүндө өлбөстөй өзүн сезер ар бир пенде деген экен. Чыңгызкандын көңүлү жаркып, көөдөнү көлдөй чалкып чыкты. Алдындагы куба жорго эмес, өзү ушу дархан талаа бетин дүңгүрөтө уруп бараткандай, кубанын тулкусунда булкунуп жүргөн кан өзүнүн денесинде булкунуп жүрүп жаткандай сезим пайда болду. Ушундай карылуу, күчтүү дем менен жер үстүн чаркайланып, көздөгөнүнө жетип тыңгысы келди. Чынында да мындайдан карасаң, каганга жорго, жоргого каган куп жарашып, экөө бир бүтүн заттай жуурулушуп, үстүндөгү адамдын, астындагы аттын алып күчтөрү биринен бирине өтүп жаткандай эле. Кагандын отурушун айт, туурдагы шумкардай сергек, кыт куйгандай ээрге бек кадалып, эки бут үзөңгүнө чирене тепкен, өзүнүн кадимки тактысында отургандай башын өйдө көтөрүп, былк этип койбойт. Кең көкүрөк чымыр дене, кызыл жүз, кууш көз, жак булчуңдары буртуюп,
Сөйүктү ыраңына өзгөчө сүр берген келбети көргөндө системтпей койбойт. Бийлик кимде? Күч кимде экенин, ушул калың черөөнү улуу жүрүшкө ким баштап баратканын өзүнөн өзү айгинелеп турат. Кагандын алдыраак жагында 3 асабачы баратат. Ордункусунун колунда каганга таандык таанымал кара туу жүрүшкө чыкканда ала жүрчү туусу бетинде ажыдаардын сүрөтү алтын жип акак шуру менен келиштире киштеленген. Үчөөнүн мингени окшош кара аргамак. Үчөө тең биринен бири өткөн тандалган жигиттер. Кагандын асабачысы деген оңойбу? Даражасына жараша үчөөндө тең менменсинген дүмөктүү түрү бар. Туу ортодогу нүкөрдө эки жанындагысы найзалардын сумдура кармап кетип баратышат. Булар көтөргөн туу каерде болсо, демек каган ошо жерде деген сөз. Туу бетиндеги ооздан от чачып, атырылган ажыдаардын келбети шамал ыргагында жандуудай бураңдап, тостойгон эки көзү эки жакты карагылап, жутуп жиберчидей окшоңдойт. Күн кылкылдап батып баратат. Алдыда чеги жоктой мелмилдеп, уч кыйрына көз жетпес дархан талаа жатат. Чарчайт, чаалыгат дегенди билбеген каган таң заардан адатынча ат үстүнөн жүрүшкө берчү буйруктарын бир баштаган. Оң канат, сол канатта бараткан түмөндөр таңкы үрүл-бүрүлдө чабармандарын чаптырып, каганга болгон кабарларды жеткирип, кайра алчу буйруктарын алышкан. Кол түзүк баратат, бирок дагы ыкчамыраак жүрүү зарыл. Кыш алдындагы карааралашкан калың жамгырга карабай, улуу Эдил дайыранын жээгине жетип алуу керек. Эдил бул жүрүштөгү эң башкы тоскоол. Берки жээгинде бир аз өргүп, муз тоңу арзамат аркы жээгине өтүп кетишсе, анда эңсеген максатка күн батыш жерин чаап алмакка селдей каптап жөнөп беришери көрүнө иш. Бүгүн да добулбастар жерге жарык түшөр замат кагылды. Тур, черүү жолго аттан деген таңкага бар. 10,000 деген адамдарды уйкудан тургуза коюу оңой эмес. Ошон үчүн добулбасчылар күчүнүн жетишинче добулбасын ургулап, дүңгүрөгөн сүрдүү дабыш жер үстүн каптап, талаа бетин бербей ар кай жерде өргүп жаткан кошуундардын баарына жетип жатты. Каган невак туруп жүргөн? Балким андан эрте турган киши жоктур. Дамамат элден мурда туруп, кулануук салып келаткан көзгү таңда кечеден берки жыйналган ойлорун дагы бир ирет тескеп, өргөнүн жанында желди басып турмай адаты, чаап келген чабармандарга ушу жерден буйругун берип, кайра кайтарат дагы миңдеген адамдарды кыймылга келтирип, аттуусун атына, арабачысын арабасына минүүгө тынбай чакырып жаткан добулбастардын күн күркүрөгөндөй дүңгүрөгүнө кулак түшүп тыңшап турат. Жаң жуң үндөр көбөйөт. Кошуун жапырт кыймылга кирет. Түндө биртике тыныга калган улуу жүрүш кайрадан уланат. Ушинтип дагы бир күн башталат. Тур, черүү тур, таң атты, тур деп добулбастар кулак тундура дүңгүрөйт. Бул ар күнү таңында элди уйкудан ойготкон эле белги эмес, мунун мааниси андан да жогору. Бул кагандын ар бир нөкөргө өрттөй күчтүү бийликтин илебин таң атпай сездирүүсү. Таң атпай: «Эй, көрпөндө ойгон, сен жүгүрүп буйрук аткарууга жаралгансың, тур аттан» деген катаал эскертүүсү. Добулбастын дүңгүрөгү менен каган бирөөнүн үйүнө капыстан шапашып кирип баргандай эле таңында уйкудан көзүн ачкан ар бир нөкөрдүн аң сезимине сүрдүү элес болуп кирип барат. Нөкөр бир саамга да өзүнүн ким экенин унутпасын. Ал кагандын колундагы куралы, камчысы, душманга аткан жебеси. Андыктан кагандын гана көзүн карап турсун. Каган ойлогонду жасасын, өзү ойлонбосун. Ошон үчүн таң заарда башка балелүү бир ойду ойлой элегинде добулбастын дүңгүрөгү менен көзүңн ач. Себеп дегенде уйку жаман. Уйку адам баласына берилген жалган эркиндик. Уктаган адам өзүнө өзү таандык болуп калат. Ордо болбасты, мындай эркиндиктен таң атпай быт чытын чыгарып туруу керек. Ана Кудайын кудуреттүү каган. Бас деген жагына басасың, чап дегенин чабасың.
Doğulbastın sürdüğü düngürü, ar kaçan Çıngız Khan'dın sezimin bir dür degizi balat. Kaçankı bir bala gizdegi eles eriksizden esine tüşü kalat. Oşundo eki buka jer çelip, jer suunu buzup ökürüp gelip, karsıldaşıp süzüşüp kalganda Çıngız Khan anda öspürüm bala. Çıngız Khan atka konalek, atı temirçi. Düğünüdün erte qaytıp ketken Esigey Bahtırdın jetimçesi. Kandayça jağını koluna alıp, arğımakta çırm edip oktap ketken jatındaş tuğanı bekterde jebeminen atıp durup kalganın özü da bilbeyt. Oşonun astında bekter ekö özündün balık karmap jatıp, balık talaşı ketip uruşup kalışkan. Bekter bakırıp ırgıp durup, kayra üstömününün kulabadı mı? Jebe tağımay tiyegen eken, kan jaya berdi. Kayran bala, oşo menen turgan jok. Temirçi alaktap çoğuşup ketti. Boz üyünün janında jatkan doğulbastı iğnine salıp kötürgün boyunca toğunun betine çıga kaçtı. Toğunun boğruna oturup alıp, dün kürütüp doğulbas kağa verdi. Ildeydi apası, ağolun beçira, kokuy, kokuy, jatındaşın öltürgün buğanday jelmoğuz dep, çarçın jılıp ökürüp, kargap şilip jattı. Angıça el çoğuldu. Gelgender toğunun bordunda oturgan temirçige muştumdarın gizep. Bir demedep kıyırıp jatıştı. Birok temirçi alardın sözlerini ukkan jok. Dün kürütüp doğulbasın kağa verdi, kağa verdi. Emnegeder eç kim janına daa apargan jok. A günü uygo gelbedi, toğdu tünödü. Janında dün kürütü kakkan doğulbası boldu. Mıneme jüzdügün doğulbaslardın asmandı jargan dün kürügü anın kılkıldağın kalın çeruünün tağında bir kişide ordunan şap tırguzgan soğuştuk çakırığı, attan joker degen öktüm aykırığı. Ottan soğudan kayra tartpağın aybatın, güçün, jalın sezdirgen düğününü büt çabalmağa baratkanda kaydağı jay jatış, gettik gettik alğa degen buyruğu. Noyundur lam debey bağırına dayar. Kağandın artınan düğününü bütkön çegine çeyin geteveri şehrinde şek jok. Düğün akırı bir jerden barıp tör de, kağandı erişip keteveret. Bular kay jerge jetse, oşol jerdegi adam zaada jan janı bar, gündü ertengmenen doğulbastardın doğuşunan dene boyu bir dürkürüp oyğunup tırmak. Atügül jakından beri Çıngız Khan'dın jan kişi gaitbas kopya oylarına gübe bolup, koşu erişip kelatkan ak bulut da, tağında doğulbastardın düngür astında akırın tövüde aylanıp tırganı tırgan. Tankı jilargı oznan ot çaçkan acıdardın söylötü var. Kağanattın toğusun jelbiretip, acıdar aldıga tirüüdöy atırlı paratkanday görünöd. Tandar suy kayıvatıp, avarayı tüzük, bu gündördün ötüşü jaman emes. Tüm bir okumda oktar aldında, örüüdö jatkan çeruünü bir sıdırıp karap koyu kağandın adatı. Ümırt baskan gök meykindin göp jerinde güygün ottur. Geyleri jakından ile jalının aloğulun tüp gözgü dağına, geyleri de ıraktan çıltıldaydı. Ot tegereginde jürgün çeru, at, araba, juuşağın mal, tigilgen çatırlar barın üstünde obodu bozumtuk tütün çuvalıp çatat. Bar jabıla et jep, şurpo şilen içkenge girgen. Et mol, kazan-kazan tolu gileyegen jülükterde bur kuratıp çıgara gelgen gizde тегеректе ачка жүргөн жан-жаныбарлар обочудон айлан чыктап көздөрү өтүп карап турушат. Анда-санда караңгылыктан көздөрү жаркырап көрүнө калат. Оттон, адамдан коркуп тамакка жете алышпайт. Чыйпылыктап, кыңшылап улуп жиберишкени кулакайла эшет. Тамак ичилип бүтөт да түмөндөгөн калын кол уйкуга кирет. Бирок өрүүдө жаткан колдун өзүнчө тартиби бар. Кешиктендер, кароолдор öz-özünü tiyiştü jerge jaygaşkan, koldordu tımbay, kıdırıp, kirpik gözün kakpay, gözümüldüp turganı turgan. Tartip katu, temirdey bek, argimden özünü ılayı kordu bar. Oşol eyligin orduna jaraşa iş kılu, moynundagı parzı. Bari bergip gelip, bir maksatka, kağandın düğününü büt karatıp alam degen maksatına kınk etpey, kızmat ötöö kerek. Mına uşun oylu gelgende Çıngız Khan'nın gönülü çayıttay açılıp, özünün bu mindegen pendelerden barınan öyde oturgan japadan jalgız özgüçü adam ekendigine,
çeksiz biylik kolumda tursun dep gündür tündür eñsegene kökö teñirden tilegene bekerinen emestigine gözü jeter ele. Mana ушундан улам каган Небак бекем бүтүмгө келген. Анын бийлигинин күчөшүнө, алдындагы максатына кызмат кылган нерсе гана жарайт. Максатка кызмат өтөбөгөн арасат нерселердин биринин дагы кереги жок, жарабайт. Мына ошон үчүн сары өзөктө эки адамдын өмүрү кыйылды. Ошол уламышты далай заман өткөндөн кийин Абуталип Куттубаев шургатып жазып алып отурбайбы? Бир түнү үч атчан кароол адатынча оң канаттагы колду кыдырып келатышты. Черүүлөр жаткан чатырларда айланып чыккан соң жүктү аравалар, малчылар, оюмчу тегимчилер жайгашкан жерге дагы тие өтүштү. Баары жайында. Күндүз жол жүрүп чарчаган кишилер бири боз үйдө, бири чатырда, бири оттун боюндагы отурган жеринде эле кулап-кулап уйкуга кеткен. Теребел тынч. Үчөөнүн көңүлдөрү жай, караочу жерлердин баарын карап чыгышты. Тизгин тартып, коврашып, сүйлөшүп, бир тике туруп калышты. Кароол башы албеттүү жигит. Жүз баш экени баш кийимден көрүнүп турат. Акырын үн катты. Баары жайында экен. Бар кыла эмес, силер дагы эс алгыла. Мен берди дагы бир айланып карап кетейин. Беркөөкө жөнөп кетти. Бир аздан соң караңгыга сүңгүп, карандары көрүнбөй калды. Жүз башы жигит оо айлана теребелди абайлап байкап, тыңшап бир аз турду да анан аттан түшүп, тизгинден жетелеп, усталардын, тегимчилердин арабаларын акырын жандап өтүп, ары саал огочурок тегилген чакан боз үй тарапка жөнөдү. Айдын жарыгы анын сөөктүү, булчуңду жүзүн, анын артында элпек ээрчип келе жаткан аттын бакырайган көздөрүн чагылдыра калып жатты. Бул жүз башы жигит аты Эрдене. Боз үйгө жакындай бергенде күтүп турган көрүнөт. Жашы улгайынкы кичинекей аял алдын отурлап чыга калды. Самбайну деп учурашты Эрдене тиги аял менен. Анан кантип атасыңар деги деп сурап жиберди. Жакшы, жакшы, теңир жалгап баары жайында болду деп шашыла шыбырады аял. Эми көп кабатыр болбу? Догулаң, сени күтүп атат. Келейин деп келе албай жатпанымбы? Биздин ноёнубуз ошончо күндөн ушул күндөрү жылкы санак жасатып коюп, үч күнү таптакыр чыга албадым. Жылкыда жүрдүк. Кейибе Эрдене. Сен келгенде эмне кылмак элең? Бирөөнүн көзүн урунуп, берди эмне кылып жүрөт дедирип, андан көрө аман эсен көз жарып алды. Мындан өткөн олжо барбы? Жүрөгүмдүн түшкөнүн айт, кыйналганда кыйкырып жибереби? Кандай болуп кетет деп жаман болот экенсиң. Оозунан кың деп дабыш чыккан жок. Чыдап койду догулаң. Догуланың кыйын экен, кыйын экен. Таңында чүмбө тарабага жайгаштырып койдум. Эч ким ишек алган жок. Ой, мен эмне эле бежиреп жатам? Бешик боң бек болсун, Эрдене. Атын кой эме. Теңирим колдосун силерди. Алтын. Догулаң экөөбүз сага түбөлүк карызбыз, разыбыз, деди жүзбашы. Ат коебуз, албетте ат коебуз. Эрдене атынын тизгинин алтынга карматты. Атыңдан камтама болбо, деди алтын. Мен өзүм карап турам. Андан көрө догулаңга барчы, күтүп атат. Жүзбашы алдыда чоң бир сыноо тургандай бою башын түзүп, бир аз токтоло калды. Анан догулан отурган боз үйгө басып барып, эшигин акырын үйдү көтөрүп ачып, саал эңкейи түшүп ичине кирди. Очокто бүлбүлдөп күйгөн от үйдүн ичин ала көөгүм жарык кылып турган экен. Эрдененин көзү төрдө үстүндө кеш чепкенин желбеги жамынып отурган догуланга шагурунду. Шырмал чакан төшөк жабылган бешикти секийин терметип отурган экен. Эрдене, мен биякта отурам, деп жиберди ал эшиктен кирген кишиге. Үй ичи көрүнбөй жатабы деген кыязда. Ошо замат жылмайып уяла түштү. Биз биякта отурганбыз, деп оңдоп айтты. Жүзбашы саадагын, жаасын, кынга салган узун канжарын шарт-шурт чечип, босого чинде таштады да эки колун жайып төргө шашылды. Тизелеп отура калганда экөөнүн беттери тийише түштү. Ошо замат боюндашып, биринин ийине бири башын коюп, сыга кучакташып,
bir sağımğa katıp kalıştı. Üy içi, tıştağı düğünü barı bir pasta erip jok bolıp, eko oğana kaldı. Eko beşikte tınuğu kağıp çatkan çürüpü, üçünün başka ağlamdın barı bir pasta jok olup, jimjirt boldı da kaldı. O bir okumda barıp kına, ertene ün kattı. Kandaydı oğlan, kantıp kaldın. Jüregü tayday toylap, intige dem algan neme, aptıqa suradı. Seni kantıp atat dep, sanam tınçıgan jok. Tengirim koldadı, erdene, aman esen göz jarıp aldım, dedi saymaçı jılmaya berip. Eme ajağın oylun boylu koy. Andan gürü oğlundun jayın sura. Sen neli özün? Altında aydat, kapray uşundaydı okşuş bulu dep. Çiğrak düştü. Emçekke jauşa kalıp sorğunun ayt. Ke gürgüsçü doğlan. Kana, kanday jigit eken özü. Doğlan beşikten oğlaqtay berdi de, beşikke jauılgan töşükti açmakçı bolup aratıp, tışta eç kanday dauş jok bu degendey, bir tınımga kulak türe kaldı. Jok, eşik jak tınçile görünöt, jimjırt. Jüzbaşı beşikke üngülüp, alakanday jüzünün ali eş nersenin belgisi bilinbegen naristeden, özünü okşoş jışağın izdep, kadala tiktedi. Dauşu azır, dem kakpay balan ettiktep durup, al, Теңір адам тұқымын түбелік ұлантып келе берсін үшін жаратарын. Мұның өзінде табиғаттың өзгеше бір терең мағыны маңызы жатқанын бірінші жолы аңдап сезгендей болды. Мына ұшыл ойдан ұламдыр. Ар сөзіне шашпай басым жасап мындай деді. Мына ме, сеніменен дайыма бірге болам, доғылаң. Башыма қандай күн түшпесін, ар қашан бірге болам. Себеп дегенде сенің қолыңда Менен оғылым бар. Дайым еле мені менен бірге болыш қайда, деді келін мұйығынан күліп. Бұ бала менен бұ дүйінегі баяғы бұдда қайра жаралғандай. Қайра жаралғаным деп атасын ғо? Мен де бүгін емізіп отырып ошан ойладым. Үч күн мұрдалі бұ дүйінеде жоқ бола. Мына жарықшылыққа келді. Бұ сенің екінші өміріңі ме емне? Мен де ошан ойладым. Бірақ бұддадай қайра жаралдым деп айта албасмын. Мен аға қайдан теңелейін? Буддаға еш кім өз теңел албайбыз. Мен сені емнеге теңейін, білесің бе? Сен менен ажыдарымсың. Мен туыларға ажыдардың сүретін түшіріп жатам ба? Ошоның бары сенсің, деді доғылаң. Өзгіше бір құмар менен шыбырады. Туылардағы ажыдарлар сенсің, мұны еш кім білбейді. Ажыдар түшіме де кіреді. Түшімде де Мен ажыдарды саймаға түшіріп атқан болам. Қадимкідей жан кіріп кетеді. Көтеріп алып ұшады. Мойнынан құшақтайым. Сен деп елестетем. Жуырлышып кетеміз. Еріп те кетем. Ошында қайра бір қарасам. Ажыдары мәселе өзің тұрған боласың. Түшімде бірде ажыдары болып кіресің. Бірде қадимкідей өзің болып кіресің. Ойғанып алып көрген түшіме. Же ішенерін білбейм. Же ішенбесін білбейм. Мен саған мұрда да айтшымыз білім. Сен менің отту ажыдарымсың деп. Ал сөзді сен тамашалап айтқан екен деп. Ал менің ұймандай сырым. Қанша туының желбіреуіне ажыдарды сүретін түшірдім. Ошоның бары сенің елесің. Мұны ме, сенде ажыдардан ажыдардай бала түрілді. Мейлі, біз мақұл. Бізді өзіңі жаққандай атай ғой. Емі көбіз сүйліше тұрғандай бір сөз бар. Доғылаң. Ердені біраз ойруны түшті де сөзін ұлады. Мұрда екі болсық, емі үші болып қалдық. Мұндан бияқа жашу тірішілік біз қандай болады. Мұны азыр сүйліше балалы. Бірақ андан да мұрда мен саға айтып қойырым. Сені білсін деп айтайын дейім да. Ансыз деле білесің деп қойчы. Ошынсы да дағы бір айтып қойышым парыстыр. Доғылаң, мен сені көрбісім, құса болымда тұрам. Ұшындай жаман құса болым. Маңдайымызға жоукершілік тағдыр жаралған екен. Айла жоқ. Қыршылдашы біле салғылашып жүребіз. Ұшы салғылаштарда менің ең қату қорыққаным ұшы қоқыс навод болып кетсем, бұл құсалық меніменен құшы жоқ болып кетеді. Мен өзім жоқ болып кетем деп қорықпаймын. Навод болуш ар бир жоокердин башында турган нерседечи. Бирок бул керемет сезим
Неге жок болуп кетиш керек? Мен жок болсом да, менин кусалыгым, сагынычым сенин жарыңда жүрсө болбойбу? Мына ушуну көп ойлодум. Урушта да, жай тиричиликте да ушуну ойлоп, атаганат. Ушу менин кусалыгым чымчыга же бир жаныбарга айланып кетсе, мен ошону "Ме, бул менин сагынычым" деп сенин колуңа тапшырып койсом деп канча кыялдандым. Андан кийин бу дүйнөдөн өтүп кетсем да арманым болбосо эле. Эми мына кыялым чынга айланды. Менин сага кусалыгым, сагынычым бала болуп жарыкка келди. Эми бала дайыма сенин жаныңда болот. Баса, балабызга ат койбойлубу? Сен ат ойлодуңбу? Ойлодум, деди эртене. Сен макул болсоң, Кунан деп коёлу, эң сонун ат. Кунан дейлиби? Ооба, абдан жакшы ат. Жал куйругу төгүлгөн, туягы темир кунандай болсун. Догулаң бешке ийилип, ымыркайдын кулагына шыбырады. Азыр атаң сенин атыңды айтат. Угуп тур, уулум. Эрдене да бешке ийилип. Атың Кунан, уктуңбу? Балам, сенин атың Кунан, деди. Адам жаралып, ага ат коюлган учур оңойбу? Экөө бир саамга үн катпай туруп калышты. Эшикте бейкоттун жымжырт ыркы кошун тараптан ит бүрүрүп басылды. Алыстан жылкынын кишенегени угулду. Балким так ушу түн ортосунда ыраакта калган тоо арасын, шаркырап аккан сууларды, буралган бетеге тулаңды, соорулары күнгө жылтылдаган үйүрүн эстей калдыбы жаныбар? Дүйнөгө келип, өз ысымына ээ болгон ымыркай эчтеме менен иши жок немере уктап атат. Анын балалык тагдыры эч куугасыз тынч, ымыркай менен кошо беймарал уктаган сыйт. Жакында ушул наристени менин тагдырына да дүрбүлөң түшөрүнө шек берген эчтеме жок. Баланын атын кандай койсок деп ойлонуп жүрдүм, бирок башка да бир ой мени тынчытпай келет. Догулаң, деди эрдене күрүктөй алаканы менен мурутун сылай берип, үшкүрүндү. Эми сен бала менен кошунда жүрө албайсың, тезирээк кетүү керек. Кетүү керек дейсиңби? Ооба, догулаң, бирден ылдам кетип калбаса болбойт. Бала төрөлсө, андан аркы айлабыз кандай болот деп мен да көп ойлондум. Бирок канткенде кайда кетем? Сен кантесиң? Мен да кетем, чогуу кетебиз. Чогуу кетип каерге батабыз? Эрдене, бирибиз кетип, бирибиз кала албайбыз да. Догулаң, башка түшкөндө чогуу көрөбүз. Ойлонсоң эрдене, колдон келчү ишти айтып атасыңбы деги? Өзүң оң түмөндүн жүз башы болсоң. Ойлонгом, абдан ойлондум. Мындан бөлөк арга жок. Кагандан качып кутулчу жер барбы? Бизге кагандын колу жетпей калабы? Бу дүйнөдө андай жер жок да. Ошону ойлосоң эрдене. Ажагында ойлодум. Сабыр кылып угуп тур. Баягы адамы көп базарынан баш айланган чоң шаарларга токтой калган кездер деле качып жоголуп кетсек болмок. Мен ошондо айттым эле го. Догулаң, ошо бөлөк элдиктерче кийинип, кебетебизди өзгөртүп, жер кезгендерге аралашып, жер кыдырып кете берели деп. Биз кыдырып кете берчү жер кайда? Деди догулаң кейиштүү. Өз башыбызга өзүбүз ээ болуп, өз эркибизче жашоочу жер табалабы? Кагандын укуругу жетпес жер жок. Эрдене, жараткандан качсаң кутуласың, асты кагандан качып кутула албайсың. Ошон үчүн эч жака кете алганыбыз жок. Ойлочу, кагандын кайын өкөрү ошондой иш жасай алат. Ошо менен сырыбызды бир теңир билип, бир өзүбүз билип, от менен чоктун ортосунда күйүп келатабыз да. Кагандан качып сен кете албадың, себеби анын колу жетпес жер жок. Кетсек башыңдан айрыласың. Мен болсо сенден кете албадым. Кетсем бактымдан айрылам. Ушул эми минтип үчөө болуп калдык. Экөөнүн тең көңүлдөрү чөгүп, унчукпай туруп калышты. Эл журт алдында маскара болуудан качкандар бар. Адамды сатып, элди сатып, ошонун уятына чыдабай качкандар бар. Андайлар эмне болсо да башын калкаласам дейт. Биздин жөнүбүз башка. Биз балалуу болуп, үч адам кантип жаныбызды сактап калабыз? Ошонун айласын издеп жатабыз. Туура, бизге райым болушу мүмкүн эмес. Каган айткан буйругунан эч кайткан эмес, кайтпайт. Качпасак болбойт. Догулаң, башкаргабыз жок. Кой, башың чайкаба, жок дебе.
Başkargabız jok. Taalay menin şurdun tübü tar. Taalayın gördük. Emi şurunda tartalı. Kettik. Aytkanında kalet jok, dedi kelin akırın. Kaçıp ketebiz degen oy başıma gelgen jok. Çının aytayın. Mağa ölüş kerek pe, jaşaş kerek pe degen oy geldi. Özümde aytıp jatkan jok mın. Men seni menen bir ret baktılı boldum. Oşo jetet. Ölümden korkpoyum. Birok mınaw senden jaralgan çürpü, senin çürpüğü kol sala albadım. Birden akıl dolu kıldım bı, je çekilik kıldım bı, bilbeyim. Kıskası, bul baykuştu jok kılığa detimçi davadı. Antip köp oylanıp azap tarta berbe. Bu bala jaşaş kerek pe, je jok boluş kerek pe dep azap çegip oturuş emne degen tozok, antip pe. Ökübüz koşulganda, bala bolso jok kılalı dep koşulduk bile. Ökübüzden balalı bolsoq dep eñsebedik bile. Emi bul bala üçün ökübüzden jaşoobuz kerek. Kulak oğup, göz görbüs jaka ketiş kerek. Men öz başımnın tağdırın oylap atkan jokmun. Sen mağa bir nersen aytçı. Eger uşu kılgan işibiz üçün meni öltüre turgan bolso, meyli, meni öltürsün. Birok, ekoğunu tiybeybi, jeslerdi da koşu jazalaybı. Koy doğulan, mınday sözde aytpa. Bu men narıma tiyçü söz. Ajününde kep jok. Andan kuru jolgo çığa kandaysın ışın ayt. Altını köngür arabada bolsoñor, men at üstünde jandap kete beretelim deyim de. Sen aytkanday bolsın dedi, gelin kıska gana. Senin janında jürsön boldu. Beşke enkeyişip, balanın jüzünü üngülüp, ökö teñ ün çıkpay türüp kalıştı. Birazdan keyin doğulan. Jakında jayık dayırağa jetebiz deşti. Çımbı dedi, altın aytı ışıntı uktum dep. Bir gündük, iki gündük jol kaldı görünöt. Jayıka jeteyin dep kaldık. Emi badal, tokoy bolup barıp, anan daryanın özünü jetebiz. Çoğun darya bolsa kerek, e? Edilge baratkan joldogu, eñ ele çoğun darya uşu jayık. Tereñdir. Attın atı süzüp ötöt. Tereñi tereñ. Butaktap ketken jerleri taezde çalbette. Tereñ bolsa irimdenip, jayaksa kerek, e? Jaltıra bile jatkan küzgü da. Kee jerleri bar albette askan alıp ketçüde julkunup bağıp jatkan. Menin bala çağım uşu jayıktın jeyigin dötpödübü aytpadım bile. Jayık daira jönünde kança köpürü bar. Aylu tündürdü daira jeyigine çıgıp alıp ırdaşar ele. Esimde bir jolu sen süygönünü koşul albay kalgan bir kızdın armanı dep ırdap berbedin bile. Jayıka çögüp ölgön tura beçara. Oba uşundoy bir eskir bar. Мен ушу кыздын арманын саймага түшүрсөм деп жүрөм, эрдене. Элестетсек, сууга чөккөндөн кийинкисин чөктү да кетти. Суу бетинде из да калган жок. Майда гана толкундар тегерете жайылып барат. Жээкте көк чөп, куш баранда, бирок кыз жок. Кайгысын көтөрө албай кете берди. Мына ушундай көргөндө ошол эски ырды эски салгыдай бир сайма сайсам дейм. Ошол дайрага бир күндүк жол калды. Эми доглан, менин сөзүмдү жакшылап угуп тур. Эртеңки түнгө даяр бол, качабыз. Ат жетелеп келем. Мен келер Самат, бешиңди көтөрүп чыга калгандай бол. Эми башыбызды тезден куткарып кетпесек болбойт. Бүгүн түн эле өкөңдү алып жөнөп кетсем болор эле. Атаң көрө. Алаканга салгандай жайык талада турбатпайлыбы? Түн да сүттөй ак. Эртең жол жүрсөк, жайыкка жакындап барабыз. Андан ары бадал токой башталат. Жашырынып кетебиз. Экөө дагы бир токко сүйлөшүп турушту. Мурда экөө болсо, эми үчөө болуп отурат. Үч адамдын тагдыры деген оңойбу? Мына мен да бармын, мен эмне кыласыңар дегенсип, бала дагы кыңгылдап үн чыгарып ыйлап жиберди. Догулаңшып көтөрүп ала койду. Жаңы төрөгөн неме кичине кысынгансып, саал бурула берип, эмчегин баланын оозуна салды. Аппак томолок мамак. Эрдене доглан менен жалгыз жатканда жаның бер десе, жаным бере турган эчен учур болду го, чиркин. Ошондой учурларда бул ак мамакты баса кылып, нечен өпкүлөбөдүбү? Эми мамак баланыкы. Мына полкулдатып сорап атпайбы? Турмуштун ушул көрүнүшүнө эрдене бир чети таң калды. Бир чети өзгөчө эрдиги, кечээ эле эми эмне болот деп санаасы санга бөлүнүп жатты эле.
Azır qaraçı, erdene ata, doğulan ene, ortasında bala. Enesi aq sütün berip emize otırat. Bu dünyada ezelten uşunday bolu gerek ko, özü. Çöp nuruğunan çöp çıgat, tabiattın zan oşol, ayvanattan ayvanat jaralat. Bu da tabiattın zanı. Tabiattın zanına teskeri iş jasoonu adamdan gana kütse bolot. Anda işke adam gana barat. Bala erdin bülküldötüp emçek soru atat. Kıtığımdı geltirip atkanın qara dede doğulan külüp. Bir soru alsa başın tartpayt. Bışığın ayt degele. Okşoş beken sağa, karasan, senin el özün. Murdun qara, erinderin qara, kuyup koyğundu okşoş. Çoğun acıdağırdan törülgün kichineke acıdağır. Okşoş bu sağa? Okşoş, okşoş dede erdene. Büreugü temele kuyup koygondoy okşoşup turat. Büreün kim dep çoçup ketti doğulan. Men de men dep şaşlayt derdene. Mına toyduk emiylabay özü. Me kolun alıp körsön bir buç ile türü jan jeñilin ayt. Koyondun ele balası karmap körsön erdene balanı kolgo ayar aldı. Uşunçalık nazik çın ele bir buç türü janga anın şadılu karılu koldoru ep kelbey turdu. Жұмыртқаны жарып албайын деп, қоптың қон адамдай, чүрпені абайлап, екі қолды балды да, көкірегіні бекем бір қысып алмақшы болып, анында емін таба албай, жүрек тұшына нәрістені ақырын жақындатты. Қаны дүргіп, бір құмыш сезімге тұш болды. Доғылан бұл қойонның баласы емес, менің жүрегім ғо. Мен жүрегімді қолыма қармап тұрам ғо, деп жіберді. Бала мемірі оқтап кетті. Erdene jüz başına da özünün tünügünü kayta arma alıp oldu. Eşke çıksa tüm bir oğukun bolıp kalgan eken. Ay jarkırap teyip durat, ay detiktep durup, erdenenin manayı çöğü tüştü. İçen şerlip, özünün bul düğünüde japadan jalgız ekenin sezdi. Arı baskısı gelbey artka, doğulan minen oğuluna barğısı geldi. Darhan talağını çılık çümküp durgan bul tündün sırduğu davışların tınşap, bir saam miltayıp durup kaldı. Köngülünün tereğinde jürgün tüp öyül oy, emi dap dağına açıla tüştü. Kapıray, bulu, kağandın jür degen jağına jürüp, çap degenin çağa aparatıp, anan perzen türüle kalsile, başıngan ayrılganın anday. Demek, kağan menen tağdırlaş, maydandaş bulğundun özündü jahşinerse jatkan jok. Kağandın jolu menen, karataman çerüylördün jolu Екі бөлік тұрбайбы. Андай болған соң емін арға қалат. Бір ғана арға бар, кетіш керек. Еркін болыш керек. Баланы аман есен, сақтап қалыш керек. Алтын баядан бері ат қайтарып, құржындағы жемден беріп атқан екен. Ердене жақындай бергенде. Балаңды көрдің бі? Көңілің тыншыды бі? Деп жарқылдап үн қатты. Көрдім, көңілім жаялды. Рахмат, алтын, деді Ердене. At koydun bu? Koyduk. Kunan dep koyduk. Jakşı at koyupsınar. Kunanday tuylağan jigit bolsun. Aytkanın gelsin altın. Barıbızdı tenir koldosun. Eme altın seni men bir tuğan ejemdey görüm. Jañı türülgön balağa umay ene bolıp kaldın. Sağa azır aytar söz bar. Sen bolbosoñ doğulan ökübiz bu jookerçilik jürüştö kaydan koşulmakpız. Balkim ökübiz eç kaçan bet kelbegen boydan ötüp ketet bilek. Uruş degen uruş. Uruşta büreugü kol salsan, azabın ekese tartat emessin de. Men sağa razımın, altın. Tüşünem erdene, barın tüşünem. Kağandın jardığına karabay, uşuğa bardın. Tengirem özü koldup, akırı jakşı bolğısı bardır. Bugün jüz başısın, balkim erten min başı, noyum bolıp, ömür boyu urmatsı görüp jüret bilen. Anda ökübiz mintip süylüşüp durmaqta emes biz. Seni jüz başı deyip, meni güng deyip. Ayırmağız qayda. Birok sen göngülün, jürögün jasa degende jasadın. Menin kolumdan kelgene, mına atıñdı qaytarıp duram. Ertegeç doğulanğa jardan berem. Kolumdağı kızmatçısımın. Moynumdağı mildet. Doğulanğa men kızmat kılganım az. Janıñdı ber dese janımdı beruge dayarmın. Doğulandai kız çanda çıgat. Mınday gelbetti, mınday suluğunu. Başkanı bilbeyim, men körelekmen. Kep andemes, mınday kolundan körü tögülgön uzdu
Кайдан табасын? Бир чарчы кездеме, бир тоголок жипти ким да болсо табат дечи. Бирок тоголаң сайган сайманы ким саялат? Өзүм күндө көрүп, күндө таң калып жүрөм го. Туу бетиндеги ажыдаарлар эмне? Жан киргизип койгондой тирүү. Жылдыздарычы, көктөгү жылдыздардай жаркырап күйүп турат. Теңирим өзү тубаса, уз кылып жараткан экен да. Тоголаң менен жаным бир, тилим бир болуп калды. Эгер де баланын айынан бир жака качалы деп турсаңар, мен силер менен кошо кетем. Жаңы төрөгөн эме кыйналат. Мен жанында болоюн. Мен да ушуну айтайын дегем, Алтын. Эртең түн ортосуна жакын дайын болгула, кетебиз. Тоголаң өкөң, бала менен арабага отурасыңар, мен бир атты жетелеп, жаныңарга коштой чаап кете беребиз. Жайыктын берки жээге бадалдуу, токойлуу жер, ошого кирип кетсек болду. Жерге жарык түшкөнчө из жашырып кеткендей бололу, антпесек куугун таап алат. Сөз ушуну менен бүттү, бир аз унчукпай турушту. Аттанар алдында эрдене чүкүдөй болгон Алтындын кичинекей колунан кармап, эң эле калып алаканынан өптү. Илгери Кытайга жасаган бир чабуулда колго түшүп келген Чыңгыз хандын чирөөсүндө кызмат кылып, күң болуп кала берген жашы улгайып бараткан бул аял Тоголаң өкөнүн багына келген бир ак жолтой пендекенин ойлоп ичи сыды. Болбосо эрдененин бул аялга эмне тиешеси бар? Таңдан кечке кызмат кылып жүрүп канча күн жүрөт ошолордун бири да. Жок, Алтын Тоголаң өкөнү ушундай кысталыш кыйын убакта тагдырдын жиберген белеги, тартуусу таянар таянычы жүлөнөр жүлөгү. Мына миң-миң деген калың кол ушунча адамдан эрдене жалгыз гана ушу Алтынга ишенип отурат. Башка эч жанга сырын айтпайт. Чечилбейт, жападан жалгыз Алтынга ишенет. Майдандаш, тагдырлаш, душманга бирге аттанган канча жоокерлердин ичинен эрденени колдой турган бир адам табылар бекен. Ай кудай билет, табыла койбуз, жалгыз ушу чүкөдөй аял колдоп отурат. Жалгыз ушуга, башка эч бир жанга эмес, ушуга ишенип отурат. Бекер таянбаган, бекер ишенбеген экен, акыры ага да көзү жеткен күн келди. Ак жылдызын минип каршы терши суналып уктап жаткан черүүлөрдү четтей бастырып кетип бараткан эрдене бул түнү алдыда эмне тагдыр күтүп турганын болжоп катуу ойлонду. Теңирим, наристеде не күнөө? Наристенин багын ачып, бизге байсалдуу жол бере көр, деп тиленди. Себеп дегенде жарыкчылыкка келген ар бир наристе бу теңирдин өзүнүн керемети. А теңир түпсүз, уч кыйырсыз. Асман ким бу жер үстүндө жаралыш керек? Ким жашаш керек? Муну ошо асман билет. Эрдене ат үстүнөн бетине жылдыз толгон асманды бир эмере карады. Асмандан жакшылык тилеп, табынып сыйынгысы, эртеңки күн кандай болуп кетер экен деген коогалы суроосуна жооп уккусу келди. Бирок асмандан жооп болбоду. Жылдыздарын жымыңдатып гана сырдуу дүйнө төбөдө турду. Сары өзөктүн дархан талаасына жарыгын чачып, сырдуу дүйнөнү ого бетер сырдуу көргөзүп, таң үстүдө толукшупай турду. Таңында дүңгүрүп кайрадан доол бастарга кылды. Элди уйкудан ойготту. Жоо жарагын тагынып, атка минүүгө, жүктөрдү арабага салып, жолго чыгууга белги берди. Кагандын батышты беттеп, селдей каптап келаткан калың колу кайрадан козголду. Жүрүштүн 17-чи күнү эле артта сары өзөктүн мелмилдеген далай жери калды. Жолдун кыйын жери ушул эле, муну басып өтүштү. Алдыда жайык дайра, буюрса 1-2 күндө жетип барышат. Андан ары батыш менен чыгышты тең экиге бөлүп агып жаткан улуу дарыя Эдил. Жүрүш Демейдеги калыбында алдыда окшош кара аргымактарынын текирең таскагы менен шуулдап асабачылар баратат. Анын артында нөөкөрлөрдүн коштоосунда Чыңгыз хан мингени ак жал кара куйрук куба жорго калкылдап бир калыпта уруп барат жаныбар. Жанына купуя кубат берип өйдө караса көзүн сүйүнтүп, ансыз да көөдөнүнө батпай турган сыймыктуу текеберин ого бетер күчөтүп, дал төбөдө адашпас, жоголбос ак булут кагандан калбай ээрчип келет.
Жер бетин бербей жайнап, көз жеткен жердин баарында атчан, арабачан кылкылдап калын кол каптап келатат. Адамдардын, аттардын, арабалардын, субай малдын, курал жарактын бул улуу сели Чыңгыскандын каруу күчү. Селди каптатып келе жаткан каган. Азырда ат үстүндө кагандын ою бир гана нерседе дүйнөнү түгөл басып алмакта. Дүйнөгө түгөл бийлик орнотмокто. Өз өлсө да кебелбей тура берген бийлик орнотмокто. Өлүм ак, айла жок, бирок өз өлгөн менен таш бетине, аска бетине чектирип жаздырган анын буйруктары калмак. Буйрук аткарылып турса, демек анын өлбөгөнү, бийлигинин көзү тирүүсүндөй күчүндө турганы. Мына ушуну ойлоп келатты каган. Калети жок, аска бетин жылмалап, так ошо жерге ойдуруп жаздыруу керек. Мына адамдын өлбөстүгүнүн бир амалы. Сөзүңдүн турганы өзүңдүн турганың. Эдилге жетсин кол. Ушул кышта так ошо жерде мен акылдуумун деген улама чечен көз ачык олуянын баарын чогултуп алып, дүйнөнү бүт солк эттирбей кармап тура турган бийлик жүрүндөгү ойлорун айтат. Кийинки муундар кың дебей аткарчу буйруктарын берет. Ошонун баарын айдан ачык кылып, таш бетине жаздырат. Ал сөздөр бул дүйнөнү оодарып түшөт, астын үстүн кылат, дүйнө титиретет. Кагандын таман алдында турган болот. Мына ошол улуу максат үчүн улуу жүрүшкө аттанып отурбайбы? Кыбыр эткен жандын баары ушул максатка кызмат кылсын. Бул максатка эмне кедерги болсо, ал ошо замат жок кылынат. Көңүлү чалкып чыкты кагандын. Ичинен ыр курады. Бу дүйнөнү ким бийлейт? Мен бийлеймин. Көө каргылып асманга ай дилемин. Көрүп тур. Мен жетпес жер калабы? Калбайт, калбайт. Качып бирөө кутулабы? Кутула албайт. Көрүп тур. Биз кетсек ордубузга тукум келер. Дүйнөнү түгөл басып бергениме, ат үстүндө өткөргөн өмүрүмө ал кыш айтар, бали дешер. Көрүп тур. Так ушу күнү Чыңгыз хан кызматчы катындардын бирөө тууп коюптур деген кабар укту. Катындар туубасын деген катуу буйрук бербеди беле? Тууп салыптыр дейт, бала кимден экени белгисиз. Муну кагандын тамак ашына баш көз болуп жүргөн кепте кул арасан айтты. Эки бети кып кызыл, көздөрү ойноктогон кайерде эмне болуп атканынан дайыма кабары бар. Чарчоо дегенди билбеген кепте кул бушумдуктуу кабарды каганга биринчи жеткирди. Жорго үстүндө салып уруп бараткан каганды жандай чаап келип, таксыр, сизге айтпай коюшка болбой турган иш жасалыптыр, деди. Чыңгыз хан аласала кеп маанисине көңүл бурган жок, жооп да берген жок. Таш бетине жаздырар сөздөрү жөнүндө катуу ойго түшүп кеткен каган капыстан айтылган суук кабарды уккусу келбеди. Бу кабар көңүлүн бир паста бузуп жибергенине ишенбеди. Таарынган адамдай бур коюп унчукпады. Кайран асыл ойлордон алаксыткан кабарга өкүнүп, жоргону теминип алды эле кубанын төрт аягы тыбырап алып учуп жөнөп берди. Үстүндөгү жеп-жеңил кишичиктин эки өңүрү эки жака жайылып, бирдемеден чоочуп уча качкан куштун канатындай далбактап баратты. Айтаарын айтып алып, кепте кул арасан эми эмне кыларын билбей, же тизгинди тартып калып калаарына башы жетпей, каганды жандай чабууга кандай адамдын жүрөгү дайт? Тең жарышып кете бергидей кепте кол ким? Жоктон жок жинине тийип алса көрөр күнү не болот? Айтаар сөзүн айтты, эми өз ордуна жөнөгөн оңбу? Же бирдеме айтса аны укпай артта калса дагы бале? Тең жарышып оозун тиктеп кете берерине башы жетпей ичинен кыжаалат болуп ал келатты, таң калды. Эки эле ооз сөз го? Жогот, көзүн тазала, деп койсо эле бүтпөдүбү? Келаткан арабасынан узатпай бир муштум эт тууп алган экен. Анысын кошо арыдан бери жук кыла салышпайт беле? Кийизге орой койсо экөө бир паста тумчугуп өлмөк, калган элге сабак болмок. Аңкыча каган кепте кул тарапка саал бурула берип, алган чыктын ичи челкейип жүргөнүн эч ким көрбөппү?
Je gürsü de görmek son buluşup bu, dedi. Kardu aytı. Arasan jürügü çükününün üzüngüsün çirene teyip, eğer üstüne tura kaldı. Bir demedep joo bermekçi bol dele, birok gebinin baş ayağını tappay kaldı. Anın türün körgün kagan. Toktot sözündü, dep kağıp saldı. Birazdan son dağı kardu aytı. Dübötü kimekeni belgisiz bolsa, alğançık özü ne jumuş jasap jürgön emeken? Aş bolsu çübeken? Ot jağar beken? Saan çübeken kimekeni özü? Tuğlardı jağırtıp, tuğ betine sayma tüşürüp gelatkan gelin eken? Degen dukkanda kağan katu tan kaldı. Tuğlardı da bürüye jağırtıp, saymasın sayıp jürüü gerektiği degele oyuna gelbeptir. Mına, butındağı ötük. Bunu kim ultargan? Je ana künügü girip çıkıp jürgön üyü. Anı gözümüldüp, boosu üzülgön uukka boo tagıp, kereге көктөп. Үйдү үй кылып жүргөн ким? Мына ушундай майда нерсеге эч көңүл бурбаптыр каган. Көңүл бура турган нерсеби? Туу туш тарапка желбиреп баратабы? Баратат. А түгүл каган жеткиче алдыга кеткен жол басчу жерин басып, алчу жерин алып, көзгө тааныш тууну желбиретип, сайып койгону сайып койгонго? Мына алдыда үч асабачы дуулдап кетип баратат. Қолдорындағы туыда ажыдардың сүреті тіруді жалмаңдайды. Батыштағы бай өлкілер қағандың жеңілбес қолы жапырт келіп барғанда туылары тепсендіге ташталып, мынаушы ажыдарды туылар желбіреп тұрмақ. Тағы ұшындай болады. Андан башқаша болушы мүмкін емес. Қағандың жолын ешкім ешнерсе тұрай албайды. Дүйнені түгел бағынтам деп ұлы жүріс жасап баратқанда Қағандын айтқанын атқарбай, мойын толғоғондор ошо замат жазасын алат. Жаза бир өлүм. Миң-миң деген адамга бир адам бийлигин орнотсо, ал адамдын колундагы бирден бир куралы жаза. Жаза катуу экенин көрүп калгандар баш ийет. Саймачыго, саймачы. Күнөөсү мойнунда жазасын тартат. Анда кеп жок, а экинчи адам ким? Күнөөнү эки адам бирдей жасап атат го. Так ушу жерден Чыңгызхандын көңүлү катуу бузулду. Ирени сурданып, илбирс көздөрү ирмелбей тикирейип, үзөңгүнө чирени тээп, ээрде катты да калды. Шашлыш бир сөзүн айтмакчы болуп, чаап келген нойондор кагандын түрүн көрүп, жанына даа бара албады. Кагандын көңүлү саймачы келинден да эмес, анын азырынча белгисиз көңүлдөшүнөн да эмес. Таптакыр башка бир окуя капилет эске түшүп, ошондон зилдеп чыкты. Бул окуяны эстеген сайын анын жан дүйнөсүн таштай муздатып, көөдөнүн өрттөп, намысын күйгүзгөн жаман окуя эле. Жаш кезинде болгон иш. Анда көп бозбаланын бири жетим темирчинин кийин дүйнөнүн төрт тарабына бийлигин орноткон каган болоору кимдин оюна келиптир? Андай ой темирчинин өзүнүн да оюна келген эмес. Мана ошо мезгилде анда жап-жаш курагы бешикте жаткан кезде бел куда болуп тагдыры небак чечилген бөртө сулуу бойго жетип толукшуп темирчиге башын кошуп бирге жашап жатканга бир ай өттү беле өтөлөк беле кошуна жашаган уруу меркиттер иттик кылып капыстан кол салып айылды чаап малдалган аз келгенсип кыз келиндин баарын туйлатып өңүрө качты. Анын ичинде бөртө бар. Меркиттер алдыда кетти. Кайра каруу күч топтоп, меркиттерге чабуул коюп кирип баргыча бир топ күн өтүп кетти. Атаганат, бир топ күн өтүп кетти. Канча күн, канча түн бөртө меркиттердин колунда жатып калды. Аны эсептөөгө дити чыдабады. Ойлогусу, элестеткиси келбеди. Эми мына түмөндөгөн сан жеткис колду күн батыш өлкөлөрүнө селдей каптатып бараткандагы бир ою жан бүткөндүн баарына жалгыз өзүнүн темирдей бекем бийлигин орнотуп баарын баш көтөртпөй таман астында басып турса өткөн кеткен жүрөктө үйгөн жаман окуялар унутулар беле. Алгандын бермеги бар. Меркиттерде түн ортосунда барып басып калышты. Үч күн катуу салгылаш болду.
Üç degen oy bu. Üç almakçı bolğundur. Eş degen alğan jok. Katuudan tulga, jumşaktan gül qaldı. Taşın talqan kılıp jiberişti. Üç alabız dep çıkkanda, temirçinin kıyat ruusu ant bergen emiş. Jandık soyup kan çıkardık. Bayırkı bayraktan tu bayrak. Bayraktı kanga maldık. Doğulba surduk düngürödü. Dübügü çapsa taş keser, tübügü çapsa baş keser. Kılıştığıya baylandık, oğut büs suğut giydik. Eme, merket ajalın jetken uşu, ant berdik. Birin türü kalbaysın, jok kılabız. Tuğğan jerin, jaydaqtaybız. Uşunday katu ant aytışkan kıyattar. Salgılaştın üçüncü gününün tün ortosunda merkitler çakçelekey tüşüp, Kayaşağılar alı-kalbay, argime bet altından kaçıp, jan talaşıp başın kalkalağanga jer tappay, jan dal bastap jatkanda bir çümbettü araba çan ızgıtıp jönöp berdi. Talkalanıp, ört dönüp jatkan üylördü aralay çaap, temirçi, "Bürgü, bürgü barsın bı bürgü!" dep aykırıp jüret. Akırı jarındagı nökörler menen çümbettü arabanı kuup jetip, araba keçin oşu erdenle jalpayta çapkan kezde, "Men oşu erdemin, men bürgümün" dep kıykırdı gelin. Arabadan sekirip tüşkündö temirçi de attan ırgıp tüştü. Экөө караңгыда кучакташып калышты. Мына ошол учурда темирчинин жүрөгүнө бирөө канжар ургандай болду. Кучактап турган жаш келинчегинин алкымынан бөтөн адамдын жытын шыр сезди. Муруту түтүнгө ышталып бүткөн неме көрүнөт? Акактай алкымды аябай аймалаганбы? Кандай? Эрдин кесетиштеп, эмне кыларын билбей туруп калды. Ары жакта салгылаш жүрүп атат, кан төгүлүп атат. Бирок темирчи урушка кирбеди. Келинчегинин арабага отургузду да артка тартты. Ичин өрттөп турган нерсени аялына айтып жибербеске аракет кылып, зорго карманды. Мына эми ошо арман, ошол күйүт өмүр бою коштоп келет. Албетте келинчеги өз эрки менен бирөөгө туткун болгон жок дечи. Бирок карабайсыңбы? Туткунга түшкөн адам азап чекпейби? Этинен азбайбы? Маанайы түшпөйбү? А бул эчтеме болбогондой маңкайып жайнап турат го? Демек азап тартпаштын амалын тапканда ал эмал болду. Ошо менен эрди катынын ортосунда бу жөнүндө эч сөз болгон жок. Бөртө мындай болду эле деп ачыгын айтпады. Темирчи сурабады. Темирчинин бирден бир душманы меркит болду да калды. Баягы катуу чабуулдан аман калып, бирок бөлөк өлкө бөлөк элге кире качпай, же бир кулак угуп, көз көргүс жака ооп кетпей, көрүнгөнгө кул болуп, күң болуп, эптеп өлбөстүн күнүн көрүп аткан, эми өзүнчө күчтүү уруу болуудан үмүт үзгөн меркиттерге темирчинин агезде темирчи аты Чыңгызхан болгон өзгөчө аяосуз мамилеси. Мыка ачылыгы десе туура болор, сырт көзгө түшүнүксүз болду. Акыры кыбырап жан сактоосун кылып жүргөн меркиттен бир адам калган жок. Баарын кырып жоготту. Бөртө туткунда жүргөндө ага тиешем болду эле же болбо деле деп эч кимиси айта албады. Өлтүрсө унчукпай моюн сунуп кете беришти. Кийин Чыңгызхан бөртөдөн башка үч аял алды. Бирок тагдырдын ошо биринчи соккусунан алган жарат эч айыкпады. Истеген сайын жүрөк төрттөп, жүрүндү сыздатып келет. İçinde uşunday zor armanı bar ekenin je birөө bilseçi hech kim bilbeyt. Börtödön körgön tunuulu jooç törülgöndö Çıngıskan şaşpay oturup ayga küngö esep jasadı. Эсептей келсе таг айтуу кыйын, бала аныкы да болушу мүмкүн, аныкы эмес башканыкы болушу да ыктымал. Ким экени белгисиз бир меркит жоктон жок келинчегин кордой салып, мына эме ичине түшкөн өрт бүлүк өмүр бою коштоп келет. Ошондон уламбы тиги саймачыга жалгаша калган аты жөнү белгисиз неменин жоругун укканда өзүнө эч кандай тиешеси жок бир пенде экенине карабай каны кайнап жаалы бетине чыкты. Адамга кээде кенедей бир нерседен улам азыр эле телегейи тегиз жаркырап турган дүйнөнүн кунары учуп астын үстүн боло түшкөндөй сезилет эмеспи?
Қағандың да жан дүйнесін ызғарды бұрын қаптап өткендей болды. Мындай қараса бар еле қадимки қалыбында тұрған сейт, ана, қара арғымақтың бүрі жұртышқа салып, алдыда асабашылар ұрып баратады. Өзінің астында болса, құба жұрғы күйісінен тайбай, қалыбынан жазбай, бұ баратады. Екі қапталында артында ішенген нояндыры, тайшылары, қағанды көзінің қарегендей сақтаған 500 сақчы кешіктендер шуылдап бұлар келетеді. Көз жеткен жердің барында дүңгіріп кетіп баратқандар түмендер. Алардан қалышпай артынан ертішкен жүкті аравалар. Өйді қарасаң көкө теңірден сырду белгісі ақ бұлыт қалқылдап жылып ал келетеді. Бар еле өз ортында жай-жайында ойдоғыдай кетіп баратқан сыйт атағанады. Бірок қағанның көңілі бұзылары бұзылды. Берілген бұйрық бұзылып жатса, қайдан ойдоғыдай болады? Бұйрыққа ықрар қылбаған. Алдыда тұрған ұлы мақсатқа жету міндетінен төшік қызықшылығын өйді қойған. Қағандың айтқанына атайын қаршы іш жасағандар бар екен да. Қағанға жан ділін беріп қызмат қылудан көрі, аялдарменен ойынып жатқанды жақсы көргендер бар екен да. Бұл черуінің ішінде. Қайдағы бір итіреген саймашық қағандың жарлығын көңілгілбей, бозып, туып салған емне? Башқа аялдар ұрықсат болар күнді күтіп, жөнеле жүретқо? Же бұл саймашы ааламда жалғыз, өзгөчү саймашы ба? Бұл ойлор қағанның ішіне улам жиылып тулып, жарылып чыгууга жол издеп жаалданып, көзүнөн от чыгарып баштады. Тууса тууп койгон экен, агынын анча көөнүн бузуп, кабатыр болом дегенде бир ой келди. Жок, буйрукту бузган жазасын тартсын, бүт элдин астында жүрүшкө чыккан бүт колдун астында тартсын. Айоо жок деген экинчи бир талап ал ойду алыс кубалап жатты. Ээсинин маанайы бузулуп, денеси оордошуп баратканын эгерим чарчабас чаалыкпас куба жоргодагы сездиби шалкылдап тердеп чыкты. Демейде таңнан кечке дейре қаған үстінде жүрсе да чым деп койчу эмес эле. Үн катпай түнөргөн боюнча кетип баратты Чыңгызхан. Мындайдан карасаң баары жайында улуу жүрүшкө тоскоол болгон эчтеме жок. Бирок кантсе да анын аскадай бек турган бийлигине тырмактай да болсо шек келтирген окуя болору болуп өттү. Мына ушу нерсе қағанды кыжаалат кылды. Тырмагасына кирип кеткен тикендей тынчын кетирди. Ишенген кишилердин кылары ушубу? Туып салгандан кийин инесин сүйүнчүлөйт. Ага чейин эмнени карап жүрүшкөн? Аялдын боюнда бар экенин байкаш кыйынбы? Ошондой кезде эле айта коюшса, мунун көзүн эмне бак тазалай салышпайт беле? Эми кандай болот? Кепте ул арасан бул кабарды жеткиргенден кийин каган жүктүү арабаларга жоопкер нояндорду шыр чакырткан да сураган. Баланын үнү угулганча эчтеме билбей, туйбай жүргөн кандай немесиң деген. Жаны кулагынын учуна келген ноён, бул догулаң деген саймачы, капыр, өзүнчө бир үйдө жашайт. Анысында кошундун четине тигип алат. Эч ким менен катнашы жок. Жардам берген бир кызматчы катыны бар. Экөө туу жаңыртып, сайма-сай эле жүрүшкөн. Мындай болуп кетери үч уктаса түшкө кирген эмес. Жумуштап кире калганда ал оң бугур дайыма кездеме мата жип шууга көмүлүп отурган болот. Кирген киши саймачы саймасын сайып отурган экен дейт. Ал желмогусун боюнда бар экени кимдин оюна келет? Ким менен чагыша калганы белгисиз. Саймачыны сурак ала элексиз. Берке жардам чыгатын эчтеме билбейм деп безилдеген. Чыңгызхан мындай окуя болуп кеткенине катуу өкүндү. Кайсы бир катындын ишин териштириш улуу кагандын көңүлүн арзы үчүн нерсеби? Бирок бала төрөлбөсүн деп өзү тыюу салган. Эми мына бала төрөлгөнү жөнүндө кабардууга арзамат, ар ким өз башынан коркуп тезирээк каганга жеткирүүгө ашыгып жетип келишпедиби? Чын-чынына келгенде өз буйругуна өзү чалынып отурат каган. Эми башкарга жок, жазага тартыш керек. Түн жарымынан ооп калган кезде эрдене жүзбашы миң башыга жолугуп келем деп иптеп шылтоолоп кошундан атчан бастырып чыкты. Оюнда бул түнү догулаң менен
ал түнді алып қачу. Іштін дайыны қағанға не вақ жеткенін, емі еш жаға қачалбасын, әлі білбейді. Бір атты жетелеп алған, анысы жетеке жақшы жүрген немекен? Арт жақта шыпылдап келатады. Өргібес алып жатқан қошуындарды аралап өтіп, жүкті арабалар тұрған жерге жақындай келгенде, доғылаңның бозы ұшы ерде, ішінен теңірге жалынып. Ұшы ерде бір қолдай көр, көкө теңір. Нойондың қаруылына туш келтіре көрбі деп жіберді. Нойондыр қойған қаруыл торыл деп қойышат, айрықша сақ. Өз қошуынан адашып, бейчеке басып жүрген адамдарды тескеп, жанын суырып алғаны мындай ғой. Қоқыс, арақ ішіп қызып алғандар көзін ұрынса, іштен бүткені. Ат ордына арабаға чегіп салышады. Қолындағы 100 адамды таштап, қачуының қамында келатқан ердене әлбетті қолға түшсе суық албасын білет. Киізге ұрып тұмчықтырабы, же дарғасабы, айтур бір өлімдің тұрғаны тұрған. Мұндан құтылуының бір ғана жолы ұшу қачып жоғалуы керек. Бөтен ел бөтен жерге баш қалқылап кере қашуы керек. Бүгін де ай жарық. Қай тарабан қарава, қошуындар қолымта жиегіне бүкілі-бүкілі қарш терші сулап жатқан чегі топ-тоуменен иірілген мал. Мұнша көп мал жандың арасында кімден емнеш қылып жүргенін кім біледі? Ердененің де үміт қылған ұшы. Кімдегім танып атыптыр. Доғылаңды баланы алып, ептеп қачып шығар біле атағанады. Бірақ тағдырдың бұйрығы басқаша болды. Доғылаң тұрған боз үйге жақындағанда іштен шатағын айланған шыр сезді. Аттан ырғып түсіп, екі атты суылағаннан бек қармаған бойынша қатты да қалды. Екі атты суылуынан бек қармаған бойынша қатты да қалды. Аттың кел шығырсық келген екен, жол болбай қалды. Боз үйдің жанына оттон ұлу жағып, он шақты жасы ол бақылдап сөйлесіп атқан тұрады. Ар жақта ердене доғылаңды салып қашмай болған арабаға үшеу төрті ат шегіп атады. Аңғыша жасы олдыр боз үйге кіріп, доғылаңды баласыменен алып шығышты. Оттың жарығында дағына көрінді. Доғылаңдың ирені құп-қуы, аябай қорққан түрі бар. Үстінде көзге тағыныш құндыз шепкені, баласын бауырына бекем қысып тұрып қалды. Жанындағы жасы олдыр демітіп бірдемені сұрап атады. Айт, тіліңді суырып ала лекті айт, қаншық, деп күпілдеді біреуі. Аңғыша ары жақтан шырқырап ыйлаған аялдың үні шықты. Алтын, алтындың үні. Мен қайдан білейін? Мені емне ұрасыңар деп атады. Кімден туғаным мен қайдан білем? Көргенім жоқ, білгенім жоқ. Жолды келатқанда болған іш емес бұ. Өзің ұрделі ойлабойсыңар ба? 9 ай мұрда болса керек та. 9 ай мұрдағыны мен қайдан білем? Ұрбағыла мені. Қай күнім үшін ұрбатасыңар мені? Тегінен емне жанын суырып аласыңар ба? Аделе ене ғой. Жесілер енеден туылбай, асманнан түстіңір біле? Туыңарды саймалап, қызматыңарды қылып жүрделі ғой. Қай күнөсі үшін өлтіргені тұрасыңар? Бечір алтын тұяқ астында қалған бір тал чөптөй тепселіп тұрғанын қарачы. Шырқырағаннан башқа қолынан емне келеді? Ал емес жүз башы ердене аттардың далдасынан қарап, арғасы құрып тұрбай ба? Тегі ондың ашуын құралчан жасы олды қачырып кіріп барғанда емне табады? Көп болса бір екеуіні ала жығылар. Анда немне шығады? Жасы олдыр дайыма көптігіне салады. Көптігіменен алады. Жауыла баса қалып, ұрып тепкілеп, көкбөрі қылып тытып, қан төгіп жібергенге маш ошағы көніп түшкен. Аңғыша болған жоқ. Доғылаңды баласыменен дегдеңдете түртіп барып арабаға салышты. Ар жақтан сүйіріп келіп, алтынды қоша салышты. Ошыменен бары дүпіріп жүніп кетті. Айлана тегерек бір паста тыншып, еш кім жоқ ейін қалды. Емі ғана те рақтан үрген иттің үні, жылқының кішенегені, кішілердің қобыр-собыры құлаққа ілешті. Доғылаңдың үйінің жанынан жағылған от өшіп, чоқ-торғына жылтылдап қалды. Ыс-пыс түшіп, біріне бірі жамандық іздеп, жандары жаялбай тыпыраған адамзаттың қымғуы тірішілігіне биіктен көз салып, бір қалыптан нұрын шашыратып, төбеден жылдыз үнсіз тіктеп тұрады.
Ирдене жаман түш көрүп, жаң эле ойгонгон адамдай шалдырай түштү. Кан жүгүрбөй калгансып, бир паста муздап чыккан колдору менен жетелеп келген аттын башынан жүгөнүн шыпырып алып ыргытып жиберди. Жүгөн шалдырт деп жерге бир тийди. Ирдене ичеңшерилип, интиге дем алып жатканын эми байкады. Жүгөндөн бошонгон атты акыры мойнуна чаап койду. Эми мунун не кереги тиймек? Эми аттын кереги жок. Ат мунун оюн түшүнгөндөй, өзүнүн көнгөн үйүрүн көздөй текирең таска касалап жөнөп берди. Ирдене да бет алдын карай басып жөнөдү. Кайда барат өзү да билбейт. Артынан акырын ээрчип аты баратат. Жоого менчү ишенимдүү жанындай көргөн аргымагы маңдайындагы кичинекей кашкасынан улам ак жылдыз атка конгон. Аттың арман муну минип алып арабаны коштоп көңүл кошкон колуктусу менен ымыркайын тагдырдын балейлүү кырсыгына кабылтпай ала качып кеткенде гана. Астында аңбы дөңбү аны менен иши жок. Сокурдай темтелеңдеп кетип баратты Ирдене. Ызасынан буулугуп көзүнө жаш улам сайын тегерене калып ирмегенде сакал ылдый коюлуп кетип атты. Ал ушул учурда үйрүнөн айрылып талаада каңгырап жалгыз калган жырткычка окшоду. Ушунча кең дүйнөдө таянар, жөлөнөр эчтемеси жок. Жашап кете алсаң жашап кеттиң, жашап кете албасаң өлдүң деп ээн жер эрме чөлгө кокулой башын таштап салгандай болду. Эмне айла бар, эч айла жок. Эмне кылат эми, кайда барат? Ушу турган жеринде канжарын кындан сууруп, өзүн өзү көкүрөккө бир коюп, ошо менен сыздап ооруп турган жүрөктү да тынч алдыргандан башка, же бир жака жоголуп жетип, бары жогу билинбей кеткенден башка эмне аргасы калды? Көөдөнүн үрт каптап жаны карайды. Эмне кылар айласын таппай, өзүн өзү кармай албай, жерге көмкөрөсүнөн түшүп таш дебей кум дебей тыткылап жиберди. Бирок жер жарылбады, соруп кетпеди. Ал чөгөлөп отура калып, курунда байланган канжарга колун узатты. Талаа бети жымжырт, ээн, төбөдө асман толу жылдыз. Жандай көрүп ишенген аты ак жылдыз гана анда-санда бышкырып коюп, ээсинин кызматына даяр. Ай жарыгында кебелбей тынч жанында иш болуп турду. Ошо таңда дуулбасчылар дөңүн үстүндө чогу туруп алып, дуулбастардын өзгөчө бир катуу кагышты. Бүт кошуун чогулгула деген чакырык ошону дүңгүрөтөрүштү. Күн күркүрөгөндөй бул үндү укканда ар ким кооп алуу бир балээ болгонун туюнду. Канча доолбас катарынан тынбай урулуп орго түшкөн жырткычтар жабыла күркүрөгөн тариздүү уккандын дене боюн дүркүрөтүп жүрүштө баратып тууп салган саймачы келин анын аты догулан экенин билген бар, билбеген андан көп. Өлүм жазасына тартылганын көргүлө дегендей оңдогу, солдогу, алдыдагы, арттагылардын баарын чакырып жатты. Доолбастардын дүңгүр астында дөңдүн тегерегине калың кол чогулду. Атчан черүү кылкылдап катарынан тизилип дөңдү курчап турат. Тетигиндей эректе жалаң арабалар, арабалардын үстүндө кошуундун түркүн кызматын жасаган колу жөндөм адамдар, уукчу керегечи усталар, курал жарак оңдогон чеберлер, арабага шайман, атка жабдык жасагандар, алардын жанында уз келин кыздар, баары жапжаш толукшуп турган чагы, төрөп түшүп оюн күлкүнүн кызыгына тойбой жүрө турган гана мезгили. Өлүм жазасы мына ушуларга сабак болсун үчүн жумурай журттун астында ачык берилген жатат. Кагандын айтканын аткарбайын дегендер башынан айрылып каларын билип жүрүшсүн. Доолбастардын кулак жарган дүпүлдөгү дале токтобой уккандын канын дүркүрөтүп азыр кандуу окуя болуп өтөрүн, бул Чыңгыз хан өзү көзөмөлдөп турган иш экенин айлана тегеректин баарына айбаттуу кабарлап бул каргаш алуу окуяга сүрөөнчү болуп жаткансыды. Аңгыча ичинде Чыңгыз хан отурган, үстүнө алды жагы ачык алтын чатыр жабылган жайык замбилди дөңдүн үстүнө көтөрүп чыгышып, эртең мененки күн нуруна түрлөнө кубулуп, шамалга жараша желбиреп турган туулардын так ортосуна алып барып орнотушту.
Дүн боп-бос, чөбі не баққы ораған. Туылардың бетіндегі ажыдарлар құдым тіруудей, оздорынан от чачып, астыға атырылған сүрі бар. Иреленді тұршат. Ушыл бет алдың жұтыптың чудай атырылған ажыдарды Чыңғысхан өз елесім, менін туға чүрілген өз сөйлетім деп есептечу. А ажыдарды саймаға сайған келін ұлуы қағандын емес. Башқа адамдың елесін тартып жүргенін, өзінің құчағында алқынып, бұлқынып жатқан ажыдарын туы бетіне саймалап жүргенін ал қайдан білді? Бірок тақ ошонус үшін башынан айырларын келін да білген емес. Келчү мезгіл жақындап келатты. Дубулбастардың үні ақырындап жайлай баштады. Өлім жазасы атқарлар маалда жым-жырт тұруы керек. Тақ ушундай жым-жырттық адамдың денін оғып етер мұздатады. Мындайда уақыт өтпөй, жылбай тоқтап қалған сейт. Жаза атқарлар замат дубулбастар жер жаңырта дүңгіріп, ұшы тұрғандардың ар біріне «Расқана болды, бұған шыққа» деген соқыр кекерді табалауыны. Бұ жолы жазаға өз емес. Өзгі адам тартылып жатқанына ішінен қымыңдап, сүйінуіне ап келет емес пе? Дубулбастың үні өч баратады. Чоғылғандардың бары қандуу жазаны күтіп, өздері түгіл алдындағы аттарына чейін дымып қалышты. Чыңғысқандың өзі де қатып қалған таш кішідей мелтіреп, алды жағын тіктеп былқ етпей отырды. Қымтылған еріндерінде, тікірейе қараған көздерінде ышқырып тұра қалчу жылағандың сесі бар. Жаза атқарлар жерге жақын тегілген боз үйден доғылаңды алып шығышқанда дубулбастардың үні жалп өшті. Еңгезердей желдеттер келінді екі жағынан қоштып алып, екі ат чегіліп тұрған арабаның үстіне шығарышты. Үңірейген бір жас желдет доғылаңды тікесінен тік тұрғызып, арқасынан бекем қырмады. Елдің озын кем тыймақ. Айрықша аялдар ду-ду болып кетті. Жарданып тұрған ел жандана түшті. Ұшы тұрбайбы, қоқой, туу бетін құрғыр. Аяғы сұйық, арам өлгір. Же ерігі мекенін білбесе. Жаш екен, өңді құдай беріптір. Мұндан көрі нойонго жебір тайшыға тұқыл болып тиіп албайбы? Тиіп алғаны қартаң болса, аннан бетер жырғамақ. Қайғысы жоқ, емне болса да ерім бар деп жүре бермек. Қайдағы бір ойнышқы жалғаша қалып, туып алғанын қарабайсың ба, өлгірдің? Қағанның бетіне түкіргенде елеш қылбады ба? Алеме, тарт жазаңды. Расқана олыд, төгі асып өлтірсін еме. Ойының дұнарты ойрон болды ғо сұлу. Мына, ұшындай ашу сөздерді жадырып жатты, арабада тұрған ұсталар менен ұздар тарап. Аял еркекті мындай дуылдағы, дубулбастардың жаңы күш менен ұрылған қату дүңгірін аралашты. Теге телпейген күңдің келатқанын қара, баланы көтеріп алыптыр дағы. Қарап қойғыла деп, арабада тұрған аялдардың бірі қиқырып жіберді. Чүпірек чапыраққа оралған баланы бауырына қысып, елдің сүреңі бо, қорқып елеңдеп, мүдірлі басып, алтын арабаның артында. Теге саймачы келіндің күнөсі бар екеніне күбі өтіп баратқансып, өзінен өзі қорынып, қысынып келатты. Ал чүкөдөй бечараны да килейген бір жасы ол қоштап алған. Арабада доғылаң, арабаның артында алтын, масқара қылат деген ұшыл. Башқалардың жүрегінің үшін алыш үшін жасалып жатқан іш. Қатар тұрған қалың черуіменен черуігі қызмат қылған қараламан жарандардың алдынан алып өтіп аратышад. Емі, жаза тартудан башқа жол жоғы кенін. Еч қайыр кечірім бұл бостығын доғылаң түшінді. Боз үйдің алып шығар алдында баласын ақыр кірет емізуге үлгірген. Бұл жарықшылықта бүгін не оқия болып өтерімінен іші жоқ, ымырқай емчекті бұл құлдата сұрып. Ешіктегі дубулбастардың ұлан басаңда паратқан үніні көшілген сүп, ұйқысы оның арасында енесіменен қоштышып жатқанын қайдан білді. Ене баланың бұл кейпін көріп, алтындың көзінен жаш көйіліп, же бақырып илап жібере албай, озын алақанымен басып, ішінен буылығып бұрқырап тұрды. Азыр қайда болды екен деп ақырын сұрады
Doğulan balanı bir emçeğinin ekençisine kotırıp çatıp. Altun erdenenin azır kaydekinin kaydan bilsin. Oşıntı da uşıntıp sıradı. Bilbeyim dedi tege. Közünün jaşın tey albay. Kaçsa bir top jerge barıp kalgandır. Oşıntı ken kol kutuşup kalbas ele boldu. Dep çiverdi doğulan. Altun un çıkpay başını ike giledi. Ökü öten işlerinin erdene aman esen bu çülkümden tezirek çoğulup başın kutkarıp ketke ele dep tilep atıştı. Ankı çatıştan bürönün. Bol süyrep çıkkıla. Degen öktömünü çıktı. Doğulan akır kiret balasın boğurna kısıp bir gatu jıttap aldı da kaltırağın kol dörmenen altın kakarmattı. Gürür günü bar bolsa göz salıp durarsın. Altın balanı koş koldu bala salıp emeği karman albay iç kirip ilap çiverdi. Jası oldur karap durgan jok. Şapaşıp kirip gelip üydögülördü jelkeden alıp tışka süyrep çıktı. Күн көтөрүлүп калган экен. Берилчү жаза берилип бүтөр замат жүрүп кете берүүгө даяр түмөн-түмөн колдун арабалардын чартарабында уч кыйырсыз сары өзөктүн боп-бос талаасы майда адыр дөңдөрү керилип жатат. Дөңдөрдүн биринин үстүндө кагандын алтын чатыры күнгө чагылышып жалтырап көзгө шыр урнат. Үйдөн чыга бергенде эле доголан кол жетпес, ой жетпес кудайдай болуп Kağandın özü tırgan oşol çatırdı bir qarap aldı. Çatırdın janında özü saymalap jasağan acıdarlı tuular şama alğa jelberip turat. Döng üstünde aldı jağı açık çatırdın içinde oturgan Çıngız Xanga uç kıyırsız keng tala, gözgö tanış koşuun, jüptü arabalar, mal baarı daana görünüp turdu. Kağandın dal töbüsü tuşta ak bulut kalgıp obodo ilinip altırdı. Бул сайма чыгатын жүрүштү азга болсо да өксүттү. Бирок мунсуз болбойт. Мындайда калган бардык ишти токтото туруп, берчү жазаны берүү керек. Бул кагандын өзү катышып, өз көзү менен көрүп отурган биринчи же акыркы өлүм жазасы эмес. Буйрукту аткарбай коюу кагандын сөзүнө шек келтирүү ар качандан бир качан так ушундай жазага кимде болбосун кириптер кылат. Бул баштатан боло келген иш. Мындай жазаны эл алдында, бүт кошундун алдында тарттыруу тартипте темирдей чыңалтаарына. Мындайды көргөн адам бийлик алдында эң баштык кылууга даяй албастыгына каган нечен курдай ынанды. Себеп дегенде бир чети бийлик каарынан корккон, жалтанган, экинчи чети өлүм жазасына тартылууга жаткан киши өзү эмес. Башка бирөө экенине ичинен кымыңдап пендечилик пастык кылган адамдар ушундай жазаны абдан адилет, абдан туура жаза катары кабыл алып, атүгүл күүлдөп, дуулдап колдоп берет турбайбы? Буга да не вакыт көзү жетпедиби? Мына бу жолу да сайма чыгатынды боз үйдөн алып чыгып, арабанын үстүнө тургузар замат жарданып турган эл арынын уюгундай уулдап, дуулдап кетти. Чыңгыз хан бул кеткен жок. Жүзүнөн кенедей да бир өзгөрүү байкалбады. Шамалга желбереткен туулардын дуушу астында, чатыр ичинде баштан жасап тургузуп койгондой зыңгырап турушкан кешиктендердин курчоосунда алды жагын тиктеп, үнсүз, сөзсүз отурду. Билсин, ар бир черүү баарын көрсүн. Батышка бараткан жүрүшкө кенедей эле кедерге болгон нерсе катуу жазаланаарын сезсин. Көңүлүнүн тереңинде каган бу жаш немени, баланын энеси болуп отурган немени мынчалык катуу жазага тартпай деле койсо болмогун ойлоду. Күнөөсүн кечип коюшка да болор эле, бирок андай жасоого болбойт. Ак көңүлдүн атарбайт. Ар кандай айкөлдүктүн аягы дайыма өкүнү чап келет. Бийлик бошоңдойт. Букаралар кутуруп чыгат. Жок, кагандын бу жагынан күмөнү жок. Бир гана нерсеге кыжаалат болуп турат. Бу сайма менен ойноп жүргөн неме? Ким экени белгисиз бойдон калабы? Өлүм жазасына тартылган доголаң болсо, арабанын үстүндө тикесинен тик туруп, көйнөгү көкүрөгүнөн айрылган күн нуруна жылтылдаган капкара чачы жайылып, шамал урганда кан сөөлсүз иреңин жаба калып, казганактаган калың элдин катарын айланып келатат. Кысынып, корунган түрү жок. Кайра башты өйдө көтөрүп, армандуу, кайгылуу көздөрү менен алдын тик карап, эми бул жарыкчылыктан жашыра турган эчтемеси жок.
Мына, көрөрүңөр мен болсом көргүлө, көңүлүм түштү, сүйдүм. Сүйгөн жигитиме өмүрүм тартуу, тигине, тыюу салса да болбой төрөлгөн бала, аны да көргүлө, деген каш көйлүк бар. Бирок жарданып турган көрпенделер мунуго көрдүк, а эркеги кайда деп, ошо эркегин көргүсү келип, бүйрү кызып турбайбы? Кыйкырышып атат. Эй, боз байтал, айгырын кайда, көрсөтпөйсүңбү? Өздөрүнүн уудуусуна өздөрү ээлигип, маанайлары бузулуп, жок жерден бирөөнүн көз көрүнө өлүмүнө аргасыз күбө болуп турушканына ичтен кыжырланышып, бул күнөөдөн тезирээк кутулгулары келишип, аспайсыңарбы? Эми булган чыкты. Аскыла азыр, деп бакырып жатышты. Кагандын чатыры тараптагылардын да көздөгөнү ушу көрүнөт. Уйугун капысынан бирөө таяк менен сайып жибергенде ызылдап, жинденип, жагалактап чыккан арылардай дуулдаган көпчүлүктүн алдында келиндин денин өлтүрүп алуу керек болгон окшойт. Аңгыча ушу тараптан бүр кал десе баш алчудай жулунган, көздөрү адамды тешип кетчүдөй тиктеген бир ноён бери көздөй чаап жөнөдү. Арабанын жанына атырылып келип токтоду. Туруп тургула ушу жерге, деди ал арабайды апаратканга. Анан аба жарып турган көпчүлүккө карап. Бери угуп тургула. Мына бул абийирсиз макулук кимден тууганын айтсын. Ким менен илешип жүргөнүн угалы. Эй катын, бул тургандардын арасында баланын атасы барбы? Айт, деди. Догулаң жок деп жооп берди кыска. Тургандар өздөрүнчө дагы уудуу боло түштү. Араба андан ары жылып жөнөдү. Жүз башылар бири-бирине: "Биздин арабызда жок болуп чыкты. Балким сенин черүүңдү болуп жүрбөсүн ыя?" деп кыйкырып калып жатты. Тиги кутурган ит көздөнгөн ноён догулаңды улам демитип: "Кана, барбы ушул жерде?" деп тынбай сурап келе жатты. Араба дагы бир жүздүктүн алдына келип токтоду. "Кара, моулардын арасын барып ичинде кимден тууганыңды билесиң өзүң?" деди ноён. Тагы ушу жүз чегүүнүн баш жагында өзүнүн ак жылдызын минип жүз башы эрдене турган эле. Догулаң менен эрдене бир саамга тиктеше калышты. Дуу-дуу этип өз ара бакылдашып жаткан черүүлөр экөөнүн бири-биринен көздөрүн тартып кете албай турганын, догулаңдын жүрөгү болк этип каны дүргүп, бети башы албыра түшүп, кайра ушу замат жалындай өчкөнүн байкабады. Бул көз ирмемдеги жолугушу догулаң үчүн кандай бактылуу, кандай азаптуу жолугуш экенин эрдене гана ичинен сезип туюп турду. Кутурган ит көздөнгөн нояндын эртеден бери жүз кайталап берип келаткан суроосу догулаңды шыр эсине келтирди. Эчтемеден шек алдырбай: "Жок, бул жерде баланын атасы жок", деди догулаң токтоо. Ушу жерден эрдененин башы шылк дей түшүп, кайра ушул замат мурдагы сыр билдирбеген калыбында ээрге түздөнүп отуруп калганын да эч ким байкабай калды. Араба катар турган черүүлөрдү айланып бүтүп ортого токтоду. Желдеттер даяр турган экен. Кара кийинген жеңдерин чыканака дейре түргөн үч желдет эки өркөчү типтик дардайган чоң буураны жетелеп чыкты. Төө баласынан мындай зор чанда чыгар. Атчан адам жанына турса, курсагынан зорго келчүдөй. Талаа чөлдө, дарак токою жок жайдак жерде бирөөнү жазалап, дарга асуу керек болгондо көчмөндөр небактан ушул ыкманы колдонуп келатат. Жазага кириптер күнөөкөр экөө болсо, бир аркандын эки учу экөөнүн моюна сыйыртмак болуп, аркан төөнүн үстүнө арта салынат. Бирөө болсо аркандын бир учуна кум салынган кап байланат. Догулаңга теңдеме кап да небак даярдалып коюлган экен. "Чөк, чөк" деп кыйкырышып, камчы сап менен тизеге чапкылап жатып, чөкпөй бакырган чоң буураны чөктүрүштү. Эби сыны жок тартайган бул чуңду узун буттарын бууруна бүктөп, буура чөгүп берди. "Дар даяр!" Доолбастардын үнү акырын жанданып баштады. Азыр ушинтип жай башталып барып, анан болчу иш болгон кезде кулак мээни жарып дүңгүрөшкө даярданып жатканы. Кутурган ит көздөнгөн ноён дагы бир жолу: "Эми жөн эле шакаба чегиш үчүнбү?" "Айтор, эй катын, болду эми. Башка сурабайм. Айтчу болсоң айтып кал", деди.
Özüңді өлесің, балаңды өледі. Өлеріңді айтып өлсеңші, же кімден бозғаныңды чинеле білбей қалдың ба? Естеп көрші, бәлкім естейерсің. Есімде жоқ, деді саймачы келін. Не бақ бұ жерден алыс жерде болған іш. Ары жақта тұрған бір еркектен хохолып күлгені. Дағы бір аялдың бетімей деп екіленіп табалағаны қолды. Нойон еме ажықыстанды. Есімде жоғын қандай. Емне базар деле бір жерге тұра қалдыңар біле. Ова, базар деле бір жерде тұра қалған біз деп. Қаш көйленді доғылан. Сода кер біле? Же бір тентіп жүрген дербіш біле. Абалким базардағы уырулардың бірі болып жүрбесін. Сода кер болса, сода кер шығар. Балким тентіген немедір, же уырудыр. Анысын білбейм. Ары жақтағылардағы хохолып күліп, аялдар екілене бұшқырды. Сода кер дейбі, тентіген бүрі дейбі, уыру дейбі. Доғылан қазір бар елі базарда болған іштеп құтылса болды да. Аңғыча қатар тұрған қалың черуінің арасынан бүрінің үні шықты. Ду-ду саамға тоқтып, тыныштық үкім сүре түшті. Баланың атасы мен, мына мен білгенер келсе, деген үн саңқылдап бек-бек шықты. Бары үн шықпай, үн шыққан жақты таңғала қарап қалышты. Тым тырс, бұ қайсы неме? Саймачы келін сырын ішіне қатқан бойынша, бұ дүйнеден кете берерде, өлімге башын байлап, мен деп шыға қалған кім бұл өзі? Ақ жылдызын темініп, қатардан суырылып, ортаға жүзбашы ердіне шыға келгенде, черуілер көрген көздеріне шенбей, оғыз ашылып тұрып қалды. Ердіне ат тізгінін тартып, тоқтып, үзеңгіге тұра қалып. Мына, мен баланың атасы. Бұл менің балам. Аты Құнан, енесінің аты Доғылан. Мен жүзбашы ерденемін, деді. Мына ұшын айтып, жүзбашы атынан ырғып түшті. Ақ жылдызды мойынға бір чаптеле, ат қапталын көздей жалт берді. Өзі болса баспыратып, үстіндегі чопқыт соғытын, құрал жарағын туш келдір ғытып, екі қолынан екі желдет қармап тұрған Доғылаңды көздей жүреді. Баяғы гүлдеген ел жоқ, жым-жырт. Өз башын өз өлімге алып баратқан жігітті шырп етпей қарап қалышты. Ердені Доғылаңға жетіп еле чөгіліп отыра қалып, екі бұтынан құшақтады. Доғылан үн қатпай, қолынаның башына қойды. Өкөрін өлім алдындағы бірігіп тұрған жері ұшыл болды. Тағы шот тұшта доғыл басшылар доғыл басын дүңгіреті қату ұрып кірді. Бұл қарды дүңгіректі ғарзамат тұрғандар селт етіп, есіне келе түшті. Қапыстан келе қалған арғандай ой сезімден бұтшыта шықты. Емі ортадағы өкөрін тіктеп, жалпы қыжырланып, жалпы жинденіп, жек көріп, жеп жіберуге даяр тұруы керек. Доғыл бастар ошоға шақырып жатады. Мұндайда бір мұштым болып түйілдеп жатады. Бұл, черу, бұйрықты атқар, кеттік жүрішті қармаба деп жатады. Доғыл бастардың үні шығар замат желдеттер өз ішіне кірішті. Алар аз келгенсіп, дағы үш жасы ол жардамға келді. Арыдан бері ерденінің Доғылаңдың қолдарын арқасына бекем байлап, чөккен төнің екі жағына өкөні алпарышты да үркіштен арта салынған арқандың екі ұшындағы ілмекті өкөнінің мойнына іле салышып, төні таяқменен тартып-тартып жіберішті. Бақырып өкіріп жатып зорға чөккен буыра еме тұрғысы келбей бақырып, оғызынан көбігін шашып жатып, ақыры таяқтың күшіменен өйді көтеріліп, дардайып тұрып әрді. Екі қапталында бірін-бірі жанындай көрген екі адам арқанға асылып, тұйлайын деп тұйлай албай, діртілдеп жан беріп жатқанын қайдан білсін. Доғыл бастар дүңгіріп, даңқылдап, құлақ мейіне жеп жатқан шұрда қағандың алтын шатыры, аны қайтарып тұрған кешіктештердің дөң үстінен қандайша ақырын жылып жоқ болып кеткенін елдің көбі байқабайда қалды. Қағандың көңілі тынсызданды, жазаны тартшы кіші тартты, атүгіл табылбайды деген кіші табылды. Адағы жазасын тартты. Балким қаған ілгері меркеттер айылды чаап, қыз келіндерді чырқыратып алып кеткен кезде, өзінің көздей жары бөртені қанша күн құшақтап алып жатқан неменін атағанат кемекені белгісіз бойдан қалды. Кейін бөрті түреді, тұңғы чуыл баланы жақшы көрбеді.
Мына ошол белгисиз бойдон калган немеден өчүн алгандай болду. Дубул бастар дүңгүрөгөндөн дүңгүрөдү. Эки капталда эки адамдын жансыз денеси салбырап, илинген төө калың колдун алдында шашпай басып баратты. Кагандын сөзүн эки кылам, буйругуна моюн толгойм деген адамдын тагдыры эмне болорун эл өз көзү менен көрүп турду. Жасылдыр төөнү черүүлөрдүн астынан айдап өтүп, мурда казып даярдап койгон чуңкурга эки денени арадан бери көмө салышты. Булар ишин бүткүчө дубул бастар тынымсыз дүңгүрөгөнүнөн жазбады. Аңгыча калың кол, жер жайнаган атчандар, сан жеткис араба, союшка деген субаймал баары батышты карай жапырт жөнөп берди. Сарөзөктүн бул кыргаш алуу жеринен ылдамыраак жогололу дегендей бүт баардыгы түр этип бир заматта жүрүп кетти. Эми эле казганыктап турган элден иштеме калган жок. Калгандан эки колуна баланы көтөрүп жүрүп барткан черүүлөрдүн ар кимисин элеңдей карап алтын калды. Жанынан шуулдап өтүп аткандар алтынды карап да койгон жок. Атүгүл бул эмне түрү жүрөт дегендей таң калуу менен кетип атышты. Мындай кырсыктуу аялдан тезирээк алыстап кетели деген түрлөрү бар. Бир аздан соң теребел кулак мурун кескендей жым-жырт болду да калды. Эмеле дүңгүрөп кулак мээни жеп аткан дубул бастар жаң-жуң үн жасоол башынан бакылдаганы шамалга делбиреген туулар баары бир паста жок болду. Талаа бетинде миңдеген аттардын туяктарын издери эмеле түшкөн мал тезеги жүрүш кай тарапка баратканынан кабар берип далайды башынан өткөргөн сары өзөк талаасы муну да көрдүм дегенсип кебелбей жатты. Келберсиген кең талаада эрбейип жалгыз алтын калды колунда бала. Ээн жер эрме чөл өлбөстүн күнүн көрүш керек. Башка эмне арга бар? Кемегелердин тегерегинен чала мүлжүлгөн сөөктү тамак аштын калдыктарын терип этегине салып бир жерде атайын таштаганбы же унутуп калышканбы талпак жаткан экен. Аны да ийине арта салып койду. Кечинде алтыларына төшөй турганда бирдеме керек да. Алтындын башы маң болуп турган эле. Эми эмне кылат? Кай тарапка жөнөйт? Каерге түнөйт? Баланын курсагы азыр эле ачат? Муну кантип тойгузат? Төбөдө күн тийип турса да жакшы экен. Ушул эрме чөлдөн кокусунан бир мал баккан бирөөнүн алачыгы көрүнө калабы деген үмүт көңүлдө турат. Атаң көрөө өмүр бою өз башына өзү ээ болбогон күнгө минтип эркиндикти ийсе тагдыр жипсиз тушап ээн чөлдө темсилеп айласын курутуп салганын карачы. Өзүнөн корккон жок, баладан коркту. Жаңы төрөлгөн эме эмчегин издеп ыйлайт, же бере коёр эштеме жок. Аштан өлөбү? Мына ушуну ойлоп дени бою дүркүрөдү. Эмне кылар, айласын таппады. Аргасы түгөрө отурган адам балким тагдыр капыстан бир укмуш жакшылыгын бере коёр деп ошондон үмүттөнүп калат эмеспи? Алтын да ушу кең талаада мүмкүн бирин экин адам жүргөндүр. Арасында бала эмизген аял чыгып калары бардыр. Андай болору кайда? Баланы колуна берип өзү баш оту менен ошолорго күң болууга даяр эле. Ушинтип ою бытчыт колунда бала. Алтын туш келди баса берди. Бир караса батышты көздөп кеткен калың колдун изи менен бараткан экен. Кайра артка тартты. Күн төбөгө келди. Бала эми чукуранып ыңаалап энесинин эмчегин издей баштады. Алтын баланын жалаягын кургактап кайра таңып арекчеп берекчеп эптеп сууротуштун аракетине кирди. Бирок курсагы ач бала чыдайбы? Улам күчүркөнүп ыйлап талааны жаңырта ыйлап ыйлай берип бети башы көгөрүп чыкты. Алтындын айласы кетти. Алдайланайын ай эмне кылам эми эмне айла кылам деп чебеленди. Уч кыйрына көз жеткис дархан талаада деле бир түрүү жандын жышааны билинбейт. Ач талаа көз көрүнөр эштеме жок. Алдыңды карасаң бозоргон боппуз талаа, өйдө карасаң көпкөк таптаза асман. Асманда гана бир аппак булут бул экөөнүн үстүндө акырын калкып жүрөт. Бала ачкасына чыдабай кызарып татарып катуу ыйлап кирди. Алтындын да аргасы түгөндү. Атаны шордум ай, шорго туулбадыңбы? Туулганыңа жети күн болбой минтип жетим калып экөөбүз бирдей боздоп отурабыз. Эмне кылайын, колума эмне келет?
Өкөбүзгө караан болор эчтеме жок. Төбөбүздө бир булут турат. Мындан бөлөк эчтеме жок. Эмне кылам эми? Атенеңи тигинтип асып, көөм ташташты. Доол бастарын кагып, тууларын булгалап эле согуш көксөп турушат. Согушпаса бирдеме болобу? Ушу жазыксыз сени талаага таштап коюп, булар эмне издегени кетти дейм да. Алтын баланы соорута албай, ары жүгүрдү, бери жүгүрдү, бооруна басты, ал дейледи, болбоду. Таз аргасы курганда ташка отура калып, көйнөгүнүн жакасын чулкуп ачып, ызасынан көзүндө жаш, эч качан баланын эрди тийбеген эмчегин ымыркайдын оозуна салды. Ме, ме. Сүтүн болсо сенден аяп атат дейсиңби? Эмчек оозуна тиер замат баланын үнү лып басылды. Бөйтөйгөн эриндер менен жан талашып чопулдатып соруп кирди. Көрдүңбү? Эчтеме жок бекен деди. Алтын жай гана кадиресе киши менен сүйлөшүп жаткансып. Болсо аяймынбы, берекем? Эми сүт жок деп дагы ыйлайсың. Ошондо кантип соротом сени? Эмне алдадың деп ыйлайсың да? Өмүрүм күң менен өтүп келатат. Эч кимди алдаган жан эмесмин. Илгери апам айтар эле, биздин уруктан тээ Кытай деген жерде биздин урук бар. Ошолордун ичинен бир да бирөө эч качан бирөөнү алдап көргөн эмес деп. Ошондой балам. Эме кой. Эме кой. Эми ыйласаң айлам эмне болот? Ушинтип күбүрөп жаткан алтын капыстан аз жерден кыйкырып ээ жаздады. Тынчып, жоошуп, эмчекти болкулдатып соруп, мемиреп калган баланын түрүнөн улам акырын эмчегин оозунан тартып көрсө сүт. Кайра баланын оозуна салып, көргөн көзүнө ишенбей, кайра тартып көрсө сүт. Сүт чыгып жатат. Капырай, кадимкидей ийип, бала мезип жатканын кара. Бүткүл денеси чымырап ысып, балкып чыкты. О, касиеттүү теңир, деп жиберди ошондо күн катын алтын. Касиетиңен айланайын, сүт чыкпас жерден сүт чыгардың. Эмсин, эмсин, эне болоюн. Эне болоюн, балам бол, кагылайын балам бол. Көкө теңирим өкөбүздүн үнүбүздү укту. Кунан. Мындай болот деп кимдин оюна келген? Алтындын денеси ысуулап, чекеси тердеп чыкты. Кубанганынан айланасын карады, эч ким жок. Жандуудан эчтеме жок. Көктү карады, көп-көк асманда аппак булут турат. Бир гана аппак булут булардын төбөсүндө калкып турат. Сүткө тоюп, бала магдырап уктап кетти. Өз энесинин колунда жаткандай эчтеме менен иши жок. Таш үстүндө отурган боюнча алтын өмүрүндө биринчи ирет балага ийип сүт берет деген оңойбу? Ушу сезимге эс мас болуп, мына ушу жөнөкөй нерсенин өзүнөн жер менен көктүн адамдын ак сүтүнүн үчөөнүн ортосундагы ширелишкен биримдикти туюп жатты. Жүрүш токтогон жок. Дүйнөнү түгөл басып алмак болгон кагандын максатына ылайык калың кол батышты көздөп селдей каптап кетип баратты. Туш тарабынан нойондор, кешиктештер коштоп, оозунан от чачкан ажыдарлуу туулары алды жагында желбиреп, чарчабас чаалыкпас куба жоргонун үстүндө жаныбар. Бу да бир адамга сейрек келген тагдырдай өзгөчө кара куйрук аппак жал жылкы эмеспи? Кубанын үстүндө Чыңгызхан баратты. Аргымактардын темир туяктары жерди тапырата сабап алдыга кетип эле баратат, кетип эле баратат. Бирок жер бүтөөр эмес. Улам арылаган сайын жаңы мейкиндиктер улам алдынан чайылып чыга келүүдө. Бүтөөр эмес, түгөнөр эмес. Мына ушу уч кыйырсыз түпсүз чексиз жердин үстүндөгү бир кыпын боло туруп каган жер жүзүн бүт багындырам деп баратат. Бекеринен төгөрөктүн төрт бурчуна эгедер деп атак алып келатабы? Бирок кагандын бүгүн ирени өзгөчө сүрдүү, маанайы пас. Мисирейгенден мисирейип сүйлөбөйт. Ичинен катуу дүрбөлөңгө түшкөнүн эч ким байкаган жок. Атүгүл түптүз кетип баратып эле капыстан атты шарт токтотуп артына чабуул бурулганда соңунан катуу келаткандар аз жерден каган менен кагылышып кала жаздап четке жалт берип чыга качышты. Мына ушунда да эч ким эч нерсени түшүнгөн жок. Көңүлү удургуп жүрөгү бир нерсени сезген каган асманды айланата бир карап туруп калды. Жок, ак булут көрүнбөйт. Артта калдыбы деп үмүтү күйө түшүп шарт бурулганы ушундан болчу. Жок, артта да
алды жақта да ақ бұлыт жоқ. Ардайым төбесінде қалғы берчіп, қошо жүрген үзіктөй ақ бұлыт ұшын деп қапыстан жоғалды да кетті. А күні да, ертесінде да, аннан кейін да қайтып келбеді. Ақ бұлыт қағандан жүз бұрып кетті. Еділ дайраға жеткен кезде Чыңғысхан Теңірден аға өзіне жіберген ыйық белгісінен айырылғанын, еме Теңір аға мұрдағыдай ықлас көргізбесін түшінді. Дағарлап кете беруіні қалабады, атпашын бұрып артқа тартты. Еділден ар жағында жатқан елдер чаап алуға балдарын, неберелерін жіберді дағы, өзі ел жұртын көздеп, шығышты беттеп жүніп берді. Ақыры қағанда көп пенденін бірекен. Өрдістеген жерде аға да ажал жетті, көз жұмды. Сөйгі қай жерге қойылғанын бір да жан білбеген бойынша бұ дүйнеден кете берді. Сіздер Залқар жазушы Чыңғыс Айтматовтың Чыңғыс хандың ақ бұлыты шығармасының екінші бөлігін оқтыңыздар. Оқыған Кипариса Сурахманова, шығарманың уландысы кейінгі шығарылыштарда.